Biz yoluktuk milyon dördün arasından Harap sizim tazasından Başkaçasın bardığına Гүлнар сайым, білесіз бе? Негізі сүйінің түрлері бар екен. Мекенге болған сүйі, атенеге болған сүйі, досқа болған сүйі, жуайыңа болған сүйі. Ала, топ-тура. Ошол сүйінің түрлерінің арасынан енді эмоцияға байы бұл албетті қыз жігіттің ортасындағы сүйі деп айтмақтым да. Бұл андай сүйі болбосы дағы Қырғызстан көп өте кемісті. Ошондой сүйі менен біз жолықтық долбору дағы да осы өзің жұмышын активді ұлантып, жақын арадале олық менен Нұрперінен тойы интернет желесінде өз көчі бір жақшы маңайда жақшы видеолар тарап жатқаны көріп отырмыз. Ола, мынашындай самалыққа, мынашындай жұптардың тағышына, үй бүле құрышына себепші болған Биз жолуктук долбоору мындан ары дагы бул сезондо дал ушундай жүктарды көп табыштырат деген ниет менен биз бүгүн баштайбыз. Бакыт издеп Калбаянын изинен биз жолуктук миллиондордун ичинен. Сиздер дагы сүйүү менен жакшы маанай менен экранга жакын келип беришиңиздерди суранабыз. Анткени бүгүнкү эфир болуп көрбөгөндөй толтура кызыктарга бай болуусу күтүлүүдө. Баштайбыз. Сөзсіз түрді біз жолықтық долборының біріншілі эфир башталарын алдында біз апамдың чайын ічеріз. Негіз апамдың чайы болуы, дүйнө дүзінде чай ічі болуы, миллиардтаған адамдар жашылсын, мұнда ертеменгі таңды чай менен, су менен башташаткенде, ошол эле уақытта біз жолықтық долбордағы өзінің жақшы чығарылыштарын апамдың чайы менен баштайды. Гүлнар сайым, қойыңызшы. Келіңіз. Апамдың чайы бір ғана сусындықты қандырбастан, апаның құшағындай болған гармонияға. Ай. Шындығында Гүлнар сайымдағы физиологтық долбарын алып арушы олып келгеннен өзгөрді, анткен апамның чайын ічі отатты. Келіңіздер, біз алу елі түрлі. Ар бір ұғырдандан рахат алып. Апамның чайы. Апамның чайы. Атаңыз алып берсін апаңызға. Анда эфирді алдыға қарай олайыз, Гүлнар сайым кезексізді. Ола. Жалпыңыздардың есіңіздерде болса, біз өткен чығарылышта біздің студияға келген қатысушылардың арасынан бір қанша жұпты достық чайына жөнеткен болчық. Аның жиынтығы қандай болды екен бүгінгі чығарылышта алдыда чогуу болот. Бая қатышушылар бір-бірі менен диалог қылып сөйлешкенде көбінше басым негізі ойлогонда мырзалар көбінше бізде эле ойлогонбуз Фатимага көбінше чайга чакырганга ойлойт болуш керек анын сап башында эле калык турат болуш керек депчи бирок калыктан негедир билбейм баягы Фатиманын сезими менен ойнодубу же намыстанып кеттиби дароо эле ойлонуп туруп мээрим айымды чакырды да достук чайыначы анан мээрим экөөнүн достук чайы кандай болду балким мээрим айым Қалыққа кеңеш беріп тұру олды, ошол жөнді біз толық білгіз келі отады. Қалық, мерім, құш келіпсіздер. Саламас бұл, қалып өке. Мерім бірінші сүйлесін. Саламастар бұл, біз башынан әлі достық чайына шыққанбыз. Жолықтық бір жолы. Негізі адамға тар айыға жақшы адам кен. Адам керчілікті жашуға болған мақсаттары абдан чоң кен. Юмор ескен, құдул кен. Стендап комик деп өзі айтып қалдым. Нахаду өлімді импровизацияға айуай тамаша көй екен да. Анан қалықтан мен жашығымдай кішіне позитивна қарағанды үйрендім. Тамаша көй болғанды. Негізі қалықты Россияда чоңайып тұрды. Анан орысым өскен да. Барынымды түзелі прям айтып өреткен да. Анан жаман көрініп қат екен да. На самом деле бұл жүрегі таза жақшы адам екен. Бірақ ешқандай бізде сезім жоқ. Болғанымда достық чай болчу, достық пайдан үлі қалдық. Бізде дегенде екөңір үшін жоп беру атасыңар да, мерім айым. Анан анткеде өткен чығарылышта қалықтың пландар аябай чоң болчу. Құдай бұйырса, қызы чоң ой, біздің балдарыз қарайды деген еттері бар ілі есіңерді болса. Қандай олды шоу жаң? Алдап қойған оқшы өз қалықты. Жоқ, просто мен талаптар менің хотя бы екі жаш өйді болыш керек та, анам қалғы көз тең болып қаткамыз да.
Ошол себептен а так өзү жакшы адам экен, талапкерлер келсеңер болот. Сонун адам, айымдарды аябай сүйлөйткен дагы да басым жасаган. Ооба, бул жакта аябай өзүн активдүү көрсөтүп, тамашалап атпадыбы, ар кандай сөздөрдү айтып дегендей, анан ошол чын эле калктын өзүнүн жөнөкөй жашоодо дагы жүзү ошондой экен, ошондой эле бала экен же ошентип ойноп коёбу экен анча. Жок, бул негизи эле жашоодо ошондой экен. Нахат эле мындай тамашалап, тамашакой экен да, аябайчы. Бирок айымдарды ушунчалык сыйлайт экен да. Анткени өзү үйлөнө элек болсо да, негизи эле айтып атат, мен бир баласы болуп, эки баласы болуп алыр эм деп атпайбы. Негизи мындай мырзалар аз да. Анткени мен өзүм кичинекей кезимде ата энем ажырашып кеткен деп айтты да. Анан өзүм да ушундай айымдарга жардам бергим келет, мага айырмасы жок деп айтты негизинен. Халык сизчи. Мен азыр мэрим айткандан кийин кадимкидей мэримди кой бергим келбей атат. Дос экөөбүз азыр кадим экөөбүз достук чайга чыгып келдик. Прогулка кылдык, бая жанын почти күндө эле жолугуп аттык. Бирок мындай эч сүйүү сезим жок да баягы жанын. Айда тамашалашып эле бири-бирибиз мененчи. Кадимкидей мэрим болсо өлүлө жакшы экен, мен ошондой эле ойлодум да, мэрим мени кан кыла турган кыз депчи, бирок менден башкасын эле кан кылсын депчи. Экөөбүздүн ортобузда видео барбы? Видео ошону көрүп туруп сүйлөшөлчү. Видеолор бар. Анда урматтуу көрүүчүлөр жана катышуучулар, мэрим менен калыктын видео Алдыңыздар болмок экенсиздер. Башында эле кадрда бетиңиздердин жарымы көрүнбөйт андай. Эптөп эле тартып коюлду деп эле окшойсуздар, видео отчет кылып эле. Бир нерсени айта кетейинчи. Калкты экөөбүз күндө жолуккан эмеспиз, билбейм эмнеге күндө жолукканбыз дейт. Балким оюн ичинде күндө жолугат. Түшүндө балким. Түш үстүндө экөөбүз күндө жолугуп атканбыз негизичи. Бирок мындай экөөбүз Бала кыз катары мындай жүрө албайт экенбиз негизичи. Экөөбүз ат души дос болчулайбыз да негизичи. Дос болсок өлүлө жакшы дос болчулайбыз. Анан жана видеону айтып атпайсыздарбы? Биз болсо кат кырып күлүп отуруп элечи, видео тартканга убакыт болбой калды, чын айтам. Күлкүбүз көбүрөөк болотту. Анан бир байке дагы кызын көтөрүп баратыптыр, моюнуна көтөрүп баратыптыр бая жанын. Чоң здоровый байке экен. Экөөбүз жетелешип кетип баратсак баягы жерден балык дейт. Баягы жерден балык дегенде кыз үстүнө түшүп кетпесин деп чуркап барып салам бере калдым да. Ай ай ай. Ошо эмени элдин да камын ойлогон бала да. Камеранын проблемасын түшүндүрдүм да. Экөөбүздө күлкү көп болду. Анан кийин жана айтып атпайбы мэримчи. Айымдарды өлө сыйлайт экен депчи. Айымдарды мен өлө сыйлайм, бирок айымдар неге билбейм, мени маякка чапканды жакшы көрөт да, могу жакачы. Ал жакка чапканды жакшы көрүшөт. Постоянно люб жаңы таанышсам да постоянно чабат. Наргиза ичке бастырат да сурап элечи. Биз действительно күлүп аябай тамашалар көп болду, бирок жетелешип анан күндө жолугуп дегени бир аз көркөмдөп коюп атат да. Экөөңөрдүн бирге түшкөн сүрөтүңөр, видеолоруңарды биз жолуктуктун расмий баракчасынан дагы көрүп аттык. Анан бир нерсе болгон окшойт деп кубанып аткан болчумун да, жакшы жарашат экен депчи. Мен го билип аттым, мэрим алдап коюучу. Халыкты алдап бир видео отчет кылып кутулуп коелу деген мындай таризде келишиптир да. Дос эле болуп калат окшойбуз дегенди мэрим айткан окшойт э? Жок, негизи экөөбүз тең эле айттык. Мен деле байкадым, бул деле байкады негизичи. Экөөбүздүн ортобузда мындай эчтеке сүйүү болгон жок. Мен сезем сүйүүнүчү сразычы. Анан кийин ула кандай десем, мээримдей эле кыз керек магачы. Просто чуть-чуть башкачараак. Фатима менен мээрим экөө салыштыргандачы, ошо бир кыз керек да ошондойчу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы катышуучулар, саламатсыздарбы Канат мырза, мен Асайым.
барыңыздарды көргөнгө аябай кубанычтамын, сагынып калып турам. Барыңыздарды биз мээрим менен калк тууралуу айта кетсем, биз тоого барганда аябай сонун отурдук, учурдан пайдаланып мен мырзаларыбызга рахмат айтат элем. Ушундай аябай сонун мырзалар келиптир, бизге аябай камкор болду, бизден эмебизди аябай ойлоду да ошол жерденчи. Биз эч нерседен орусча айтканда нуждаться эткен жокпуз, аябай күлдүк, ойнодук, көңүлүбүздү ачты. Бизди үйгө чейин жеткирип, мындай жеттиңби, үйгө үйүңө кирдиңби дегенге чейин сурашты да. Аябай ыраазымын, баарыңыздарга чоң рахмат. Ошондо сизде мээрим экөөбүзгө кандай сурооңуз бар? Кандай ощущение болду? Жок, мен айтайын деген болчумун, биз тоого барганда мээрим менен калкты байкадым да, мен байкашымча мээрим мындай токтоо, жашоого болгон көз карашы кичине башкачараак экен да. Калк менен мээрим экөө туура келчүдөй эмес. Калкка мен оюмча өзүнөн жашыраак кичине өзүнө окшогон ичинде кири жок таза кыз керекпи деп ойлойм да. Мээрим деле өтө сонун кыз да, таза эмес деп айтпаймынбы? Аябай сонун кыз да, бирок мээримге менин оюмча өзүнөн кичине улуураак, өзүнө окшогон токтоорок мырза керекпи дейм. Мен ошондо мындай элдер да туура эмес түшүнүп калбасын, мындай хитрая, мындай башкача кыз экен деген жоксузбу случайно? Жок, айтып атпаймынбы, мээрим өтө токтоо, жашоого болгон көз карашы башкача. Сага менин оюмча да өзүңө окшогон токтоо, жашоого көз карашы сеникине окшогон мырза керек деп ойлойм да. Саламатсыздарбы? Жалпы көрүүчүлөр, катышуучулар жана алып баруучулар. Мен дагы бир ой пикир айта кетсем, экөөңөр чогуу жүргөндө байкаптырбыз, калк сен көбүнчө баладай мамиле кылыпсың да. Анан мээрим сени өз баласындай эле көрүп койгон сыяктуу болуп атат. Анан мээрим деле ойлотсо керек бул жерде. Менин бир балам бар, баарыбызга эле белгилүү мээримдин баласы бар экен. Менин бир балам бар, экинчи балам эмне кылам деп ойлотсо керек да сенин жөнүндөчү. Негизи мээрим эмен деле ойлоп койсо болмок, мен кыз менен деле кызымды ойноп турганга бала керек депчи. Мен дагы өзүм мындай баладай болсомчу. Мен эч кандай калкты баламдай көргөн жокмун. Болгону мындай дос, как классташкыдары көрдүм. Болду ошол эле. Өзү жакшы, айтып атпаймынбы, жашоого максат абдан чоң экен негизичи. Просто тамашакой экен да, анан элге ошентип көрүнүп калат экен. Калык мырза, бул жагын эми түшүндүрүп айтып кеттиңиздер, достук мамиледе калабыз депчи. Мындан аркы сиздин пландарыңыз кандай? Менин пландарым талапкер кыз күтөм, кадимкидей ошо өзүм айткандай акылдуу кыз болсо болду, акыл менен башкарган жакшы сонун Манас балдар төрөп бере турган. Мээрим сиздики? Мен өз талапкеримди күтөм. Аябай шашылып айттыңыз го, бизге убакыт көбөлө бергенбиз негизи. Калыкта жат үйдүң деп атам. Урматтуу көрүүчүлөр, мына калык менен дагы мээрим өзүнүн талапкеримин күтөт. Эгерде сиз өзүңүздү мээримге ылайыктуу мырзамын деп ойлосоңуз, анда сөзсүз түрдө алдыда турган номерлерге байланышып талапкер катары келсеңиздер, биз сиздерди ар дайым эшикти ачып тосуп алабыз. Ал эми калыкка өзүнө окшогон, жүрөгү таза, мындай шайыр, шайыр ушундай айыммын, калык мага жакты десеңиз, анда калыкка да келсеңиздер болот. Кол чаап коелу. Урматтуу көрүүчүлөр, акыркы убакта бул сфера Кыргызстанда абдан өнүгүп баштады да. Жада калса үйдө турган жеңелерге дагы, апаларга да жеңил болуп баштады. Ушул сфера менен алектенген дагы бизнес ачкандар дагы көп боло баштады. Бирок биз ошонун арасынан биз жолуктук долбоору бир эле клиник менен кызматташат. Ооба. Кайсыл компания жөнүндө сөз кылып атканыңызды түшүндүм, Канат мырза. Чынында заман өнүккөн сайын биздин айымдардын жумушу дагы жеңилдеп аткан учуру, анын катарында толтура клининг компаниясынын катарында алдыңкы саптарды ээлеген Миракор деген дагы клининговая компания бар. Эгерде сиз дагы үйүңүздө үй жыйнаганга, офис болобу, кеңсе болобу жыйнаганга убактыңыз тар болуп жетишпей жатсаңыз, анда сөзсүз түрдө Миракор компаниясына кайрылыңыздар. Азыркы жеңелердин жашоосу кандай жыргалы? Ооба. Мурда клиник өздөрү эле эми, азыр клиник жалдап калышты да чындыгында. Ал эми алдыга карай улайбыз, кийинкилерге сөз бере турган болсок биз.
Биздин өткөн чыгарылышта достук чайына барып жакындан танышып келели деген ниет менен аттанган дагы бир жуубуз бар. Кандай жыйынтык менен келишти? Достук чай эле болуп калдыбы же андан ары карай мамилесин угантабы? Азыр сиздер менен чогуу байкай турган жуп Арген менен кыз Жибек айым. Саламатсыздарбы, катышуучулар? Катыраак сүйлөсөңүз Арген ушунда. Кыз Жибек баштап берсин. Мен дагы калкка окшоп сыйлап коюн. Саламатсыздарбы, Канат Мырза, Гүлназ айым. Биз достук чайына чыктык. Жакшы болду. Видео тартып келдик. Ошону көрүп алсак биринчи. Макул. Келиңиздер анда. Сиздер менен биргеликте видеодон байкайлы. Халык мэрин видео ушундай болуш керек да мына. Видеодон улам жакшы жаңылык бар окшойт деген сезим келбей элеби сизге? Мен ошо мынез мындай видео тарткандан кийин үйлөнүш эле керек кой. Ластор болуп калыптыр э. Бирок этегинде Арген мырза капшанка жамынып кетип калган ошону түшүндүрүп берип коесузбу? Бул видеонун мазмуну мындай да. Мен кыз Жибекти чайга чакырдым. Мен өзүмчө ойлонуп атам, кандай кылып тартсак экен, каякка барсак экен деп. Ошону воспоминания бул жакта эстеп, ошондо маанийде да, андан кийин эстеп туруп, кайра телефонду чөтөккө салып, кайра кетип калган мезгил болуп калган да, ушундай. Ошону кандай эстеп туруп, ойлоп туруп, ойлонуп, ушундай жыргап жүрсөк деп туруп, бирок ошону эч кереги жок деп кетип калган. Ушундай жакшы видео тартып келдик, анан бирок аябай сонун видео. Ким тартты видеону? Мобилограф жалдадык, буюрса. Ушундай аракет кылыш керек да. Силердики эстебей эле болуп жаткандай эле болуп калды, телефонго сакталып калыптыр. Анан силердики эстеген сыяктуу эмес, болгон учур болуп атты. Анан экөөңөр достук чайга чыкпай эле калпайт балаш тилдей эле болуп аял күйөөсүндө эле чыгып калсыңар да. Кыз жигит да, э? Кыз жигит. Ооба, чын эле ошондой сезим калтырат экен. Көрүнүш да. Ооба, албетте жакшы болчуңарбыз. Кандай экен кыз Жибек, кандай экен? Кыз Жибек жакшы, биз экөөбүз чогуу жалгыз олтурганда аябай жакшы сүйлөштүк. Мага ачылды. Мен дагы ачылдымбы? Азыр эзе айтып берет. Мага көбүнчө ачылды, ичиндеги сырларын айтып, мындай өтө жакшы сүйлөшүп олтурдук. Кеч саат убакыт бат өтүп кетти да. Бат өтүп кетип, карасак эле саат ушунча болуп кетти. Йоо, кетели кетели деп анан ошентип көпкө чейин ошентип жакшы олтурдук да. А кыз Жибектин мага жаккан сапаттары эки жакшы сапаттары бар экен мага жаккан. Негизи кыздардан күткөн сапаттарым. Эркелеп турган мага жакты. Анан бирдемсени сураса дагы муну кандай кылайлы, муну кийсем жарашабы, муну кылсам жарашабы, ошонусу мага да абдан жакты. Менден сурап турганы мага негизи аял киши, менин аялым болсо дагы менден сурап турса, мен дагы экөөбүз бири бирибизге ортого сөзсүз таштап же ушундай сурап турган жагат да негизи. Сонун. Аргендин биз Аргендин мынчалык ачылганын көргөн эмеспиз да Гүлназ айым. Мына экинчи сезондон бери отуруп келатат. Бирок негедир талапкерлер деле келген, башкача болуп келген. Ар мындай катышуучу менен болобу, талапкер менен болобу, ушундай достук чайына чыкканда Арген сүйлөшү эмес, унчукпай эле отура берчү да, жакпай калса акырын эле коштошуп койчу да. А бул жолкусун Арген башкача. Демек башкачанын сыры кыз Жибекке биринчи сөз берели.
Арген мырза кандай экен? Кандай жакшы сапаттары бар экен? Жашоодо кандай мырза экен? Бул Арген мырза айтып кеткендей эле биз баягы сүйлөшүп отурдук да. Аябай жакшы ачылып сүйлөп берди да. Анан мага жакканы мындай экөөбүздүн мындай характерибизде окшошуп кетет экен да. Мындай бири бири сүйлөп мындай мисалы мен сүйлөп отсам бул деп угуп турат да. Анан бул сүйлөп отсо мен дагы деп мындай сөзүн бөлбөйчү. Негизи ушундай адамдар жагат да магачы. Анан баягы байкой сүйлөп алсак дагы мындай анан улантөр депчи ушундай эмес характери жакты мага баягы адамдын дагы эмесин сыйлайт экен да ой пикири бирок мага бир эмеси жакпай калды эмнеси жакпай калды баягы биз эми жолугуп анан бул кетет да кеткенден кийин баягы негизи эркек сураш керек го мен буга жазам да кандай жетип алдың жакшыбы жеттиңби депчи анан макул жакшы жаат деп баягы мен суроп аттым да анан мындан эч нерсе жок да мындай эмне болду кире болдуңбу деп мындай эркек сураш керек да негизичи мындан андай нерсе болгон жок анан дагы баягы көп деле бизди чалып жазышуулар болгон жок видео тарттарда гана жолуктук да анда дагы мен буга айттым Арген эмне кылалы качан тартабыз видео депчи ушундай жактары мага кичине жакпай калды да мырза тараптан сиз демилге күтүп аттыңыз бирок кечигип күткөн убактыңызда чалбай жазбай демилге көтөрбөй аттыбы ооба негизи мен айтат элем да баягы биз эми мен мындан талап кыла тургандай биз кыз жигит мамиледе болгон жокпуз да болгону дос катары чайга чыкканбыз бирок ошондой болгон учурда деле мындай эркек деген баягы ортодогу мамилени сыйлаш керек деп ойлойм да биз убакыт бөлүп баягы чайга чыккандан кийин кичине болсо дагы мындай жазып чалуу болуш керек да анан мен буга айттым да бул айтты да магачы мен жумушта болуп атам бошобой атам депчи анан мен азыр күлкүм келип атат да мындай мен деле жумушта болуп аттым биз жумушта болгудай баягы ак үйдө иштеп аткан жокпуз же бир иш чараны алып барып аткан жокпуз да мындай аябай важный деле эмес да биздикичи мисалы менде деле мен жумушка чыгып аттым тескерисинче буга караганда мен телефон көп карманга болбойт да жумуштанчы анан баягы обедке чыкканда гана кармап калам ошондо дагы мен мындан смс күттүм да мындай Арген жаздыбы деп сразу карайм ачыпчы бирок эч нерсе жок да анан мейли деп коем да баягы бошобой атат депчи анан бунун эмеси баягы мен жаңы турдум уктап деп ушинтет да анан тиги таксиде болуп атам мындай болуп атам депчи анан эми убакыт болот да жазгангачы чалганга убакыт болот а мен муну кыйнагым келген жок да ай Арген сизди мына өзүм ойлонуп жүрүп канча ден баланын арасынан алып калдык эле сизди ушул кандай комментарий бермексиз бул жаккабы ооба кыз жибек видео тартыш боюнча беш келсек ал жөнүндө мен өзүм пландап койгон болчумун бирок айткан жок болчумун көп убакыт өтүп кетти да анан бир күнү эле жазды эмне болду видео тартабызбы деп анан мен айттым мынчанчы күнү тартабыз мен просто пландап койгом и мобилографты да жалдап койгом ошол күнгө бирок ошого чейин мен сага айтпай тургам дедим анан ошол күнү кеттик калган жазбаганыңызчы эми жазбаганым ооба мен көбүнчө түн күндүз уктап калып аттым түнү ойгок болуп аттым түндө бул уктап калып атты ушундай эле болуп калат жакшы жер мындай кыска эле нерсе жакшы жер көңүл алуу мындай андан кийин баягы видео тарткандан кийин жолуккан да жокпуз дейт мындай эч аракет болбоптур да баягы эле нерсе болуп атты Арген бул нерседен биз тажап калдыкпы мен бир нерсени түшүнбөй калдым да видео тартыш үчүн жолуктуңарбы же чай ичип жакындан таанышуу үчүн үч жолу жолуктук үч жолу ооба ошондон кеп баштадыбы бирок кыз жибек аз болоптур да үч жолу ооба кыз жибек аз болуп атат бул азыр бунун сөзү боюнча бир эле жолу жолукту видео тарттык все болду деген калып кетти да биз ага чейинки жолуккандар айтылбай калып кетип атат да сиз кенен айтып берсеңиз биз үч жолу жолукканбыз видео тарткан күнү ал өзүнчө башка күнү и сүйлөшүп олтурган күнүбүз өзүнчө башка күнү өз өзүнчө да общий эле бир айтып койду окшойт мен Аргенде суроом бар да суроо пайда болду Арген сени историядан көрүп калдымбы инстаграмдан көрүп калдым видео тарткан экенсиңер анан кыз жибек экөөң келатып анан Гүлнур жаныңардан өтүп кетиптир да анан Гүлнурду карап аттың ай дегендей кылып аябай өкүнүккөн экенсиң мен ошол жерден ой пайда болду дагы эле Гүлнурга кандай сезимиң барбы ушул жөнүндө да айта кетчү бир мага ушундай пайда болду да
Биз просто бул биздин идея болчу, кыз жибек, Гүлнүр үчөөсүнүн ортосунда идея, ушундай кыл кел, ушундай кылып тартабыз деген. Бул жөн гана видео. Контент үчүн эле. Мен да айта кетсем болобу, саламатсыздарбы? Арген мырза, кыз жибек айым, сиздер аябай бар экенсиздер, мындай көрүнүп турат, анан кийин сиз айтып атпайсызбы өзүңүз? Мага эркелеп турат экен депчи. Сиз өзүңүз айткансыз, кыз кандай болуш керек дегенде мага эркелеп туруш керек депчи. Анан сиз билем да, мындай жакшы аракет кылбайсыз. Мындай кызга өзү айтып атпай, жазбайт, мен өзүм карайм депчи, күтөм деп атат мына. Сиздин жазганыңызды карап күтүп өткөн. Сиз кичине эмерек болушуңуз керек да, баягы айтып атпай газ болушуңуз керек. Жазып, кызды сурап турушуңуз керек. Анан дагы. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Канат мырза, Гүлназ айым, баарыңыздарга көңүлдүү эфир. Мен силерге айтайын дегеним, мындай биз азыр видеону карап турсак, өкөңөр баягы бириңерге бириңер болгон сезимдерди, жылуу сезим бар экенин видеодон көрүп отурабыз да. Бул жерден азыр чын карап, мен өзүмдүн оюмду айта турган болсом, кыздын сага болгон сезим бир аз бар да, аргенге болгон, бирок аргенде сезим жок. Бул жерде өкөңөрдү бир бирок мен мындай айта кете турган болсом, өкөңөрдүн жолуңар эки башка. Аргендин ою башка, кыз жүрөктүкү башка. Ошон үчүн азыртан кыздын сезимине, кыздын сезими менен ойнобой, азыртан мындай так чечим чыгарып алышың керек да. Ооба, Гүлнур, сенин сурооң боюнча, ооба, эсте болот, бул кийинкиси кайталанбайт. Сиздин сурооңуз боюнча, ооба, ошондой эле го, мен көбүнчө жазалбай аткандын себеби билбейм. Жазганга убакыт негизи көп эле болуп аткан, просто өзүн жазган жок болушун. Арген мырза, кечиресиз, баягы каалоо болсо бардык нерсени кылса болот депчи, ал бардыгы баягы сезимге, каалоого байланыштуу деп ойлойм да. Негизи баягы сүйлөшүп отурганда ачылыштык, баягы эркелешип, чынында эле видеодо аябай сонун көрүнөт экенсиңер, бири бириңерге жарашат экенсиңер. Ичиңизде бир кандайдыр бир сезим болдубу? Болочоктогу жубай катары же жок дегенде кыз жигит катары сүйлөшүп көрсөк кандай болот экен деп ичиңен сыртыңан айтпасаң элестетип көрөсүң го, мырза менен жайым мененчи. Ошондой сезим болдубу сизде? Ачык айтканда. Ачык айтканда биз ооба телефондон анчалык сүйлөшө албайбыз, бирок жакын мындай жанма жан олтуруп сүйлөшкөндө аябай жакшы сүйлөшөбүз. Аял катары и девушкам катары айтканда, ооба девушкам катары элестете алам. Элестетип көрдүм буга чейин деле. Видео тартканда канчалык окшоштуруп деле тартыш керек да муну. Ошончолук карадым, ошончолук бүт мындай бүт бердим да мактан чыгарыпчы. Эми арген байкени деген мындай сүйрөп кете ала турган эме керек да, аял керек деп ойлойм да. Мен ойлойм кыз жибек айым сүйрөп кете алат деп эле мындай тартып алдыгачы. Кыз жибек келиңиз. Мен биякта Эсенжан мырзага жооп бергим келип атат да, мен сезимим бар депчи. Сиз видеону карап айтып атат окшойсуз э. Бизде эч кандай деле эми сезим жок, болгон жакшы адам катары көрөм да арген мырзанычы. Анан мындай кичине эркектин мага деген мындай чечкиндүүлүгү, анан кийин мындай мага кандай эле көңүл бөлүүсү керек да магачы. Анан дагы бир нерсени айткым келип атат биякта видеодо. Ошондо да бир кичине настроение болуп калды да булчу. Анан мен болсо улам эмне болуп атасың, жакшы элесиңби деп сурадым да. Анан дагы ошол жерде да жанагы баягы бак тарактын арасында биз чуркап келатканда мындай азыр мен видеодон байкасам бул мындай басып келаттыр да. Ага мен айттым да булгачы көрүпчү. Сен чуркап койбойт белең мага депчи, мен деген аябай мындай сүйүнүп чуркап сүйүнүп чуркап келаттырмын да. Видеону карасам бул мындай чарчаганды басып келатат да, анан кийин аябай күлдүм да, чуркап койбойсуңбу депчи. Анан дагы бир жери, биз кафеге барганда баягы мен муну күтүп калдым да, анан келип мага ошол костюмун бергенде мындай таарыныш керек болчу да. Анан мен ал жекте негизи таарынган адамдай эле болгом да, анан бирок видеодон карасам ал жекте да мындай күлүп отурам. Анан негизи таарынгандай эле болуп атканмын, буга айттым да, мен ал жектен деле мындай таарынгандай болуп аткам негизи депчи, бирок видеодон карасам ал жектен деле жыргап күлүп отурмун депчи. Ошол. Саламатсыздар, мен сүйлөп коеюн. Мен ойлойм да, башында эле байкалган болчу, аргенин негизи кыз жибекке көңүлү жок болчу да.
башында келгенде эле мындай көңүл үчүн эле чыгып койгондой болгон. А Аргендин көңүлү Фатимада болгонун баарыбыз байкаганбыз да. Бул жерден эч ким жазбай келип, мына калк жазат го деп биз баарыбыз жазган эмеспиз да Фатима депчи. Анан ошон үчүн эч ким жазбай келгенде негизи Аргендин көңүлү Фатимада экенин билинип турат да бул жерде. Анын себеби баягы эмеден көрүп калдым, Фатиманын Инстаграмга бир видео жүктөптүр. Анан жүрөкчө калтырып коюптур да. А өкөндө балким чын эле ушу Аргендин көңүлү бар окшойт деп ойлоп койдум да. Эгер Арген ушул нерсе чын боло турган болсо, ушул жерден эле убакытты созбой азыр аракет кылсаң кандай болот? Бурула калып Фатима депчи. Санжар мырза да кошумчалайм деп окшойт э. Мен Тилек мырзанын сөзүнө кошулбайт элем. Анткени баарыбыз деп бул жерде баардык эркектер үчүн жооп берип атасыз. Ушул жерде турган баардык эркектердин баардыгы Фатиманы жакшы көрүп, Фатимага жакшы салайын дегенбиз, бирок калык үчүн биз салган эмеспиз деп айтып атасыз. Бул жакта баарыбыздын атыбызга жооп беришинин кереги жок деп ойлойм. Бул жерде балким сиз Арген мырза калык үчөөңүздөр жактырып салгыңыздар келген. Анан бул жактан Арген менен Кызжоокке кайрылсак, Аргендин менин оюмча сезими жок деп ойлойм. Эми мага ошондой сезилип атат. Анткени бул жактан болсо действительно мырза канчалык маанилүү жумушта иштебесин, ак үйдө иштеби, убакыт таап жазып жеттиңби дегенге убакыт тапса болот. Бул чындык нерсе да, тапса болот. Бул жөн эле нерсе, кандай кыйын жумушта иштебесин. А Кызжоок айым негизи жакшы нерсени элестетип, жакшы мындай мааниде сүйлөшкүсү келип эми достук чайга чыкты, бирок бир аз мындай күткөн нерсеси болбой калгандай жаралып жатат. Анан ушул жерден артта Эсенбеков байке айткандай жакшы бир чечимге келип туруп эле уже эки жолго түшсөңүздөр болот, эгер же бир чогуу кетиңиздер да. Ошону эле сөз. Өздөрүнөн укпайбы? Мен ойлоп атам, Арген болсочу. Негизи эле баардыгыңыздарга, эркектерге, баардыгыңыздарга рахмат айтам негизи. Мени сыйлап салбай койду деп ойлоп атам да. Аргенге дагы чоң рахмат дегендейчи. Негизи экинчи сезондон баштап эле мурунку сезондордон Арген мырзаны көргөн сайын эле кыжалаттым да. Мындай отурат, чоюлуп эле мындай кыздарга кылган мамилесине канча талапкерлер келди, ооба же дебейт же жок дебейт, мындай чоюлуп эле. Анан Гүлнур айым айткандай эле Аргенди сүйрөтүп турган бирөө болуш керек да негизи. Анан сиз негизи Арген мырза мурунку экөөңөр чайга чыкканда эле ошондо эле эркектик кылып, ошондо эле башташыңар керек болчу да. Үйүнө жеткирип, ошол күнү эле сурап, ошол күндөн башташыңар керек болчу. Бул жерде азыр бизде для прикола чыгып койгон эле болот да силерге. Мен үйүнө жеткизген жерин, үйүнө жеткизген жеткизгем ошол күнү. Жеткизбей мээден таштап кеткен жокмун. Үйүнө жеткизип канча эки күн эфир болду, эки күндөн бери үйүнүн алдында эле жүрөм чогу. Мен вообще барган жокмун. Мен Бекмамбет мырза менен кошулбайм бул сөзүнө. Себеби биз жүрөбүз да, тамактанууга барып калдык, тоого бардык да. Анан мен Арген мырзаны байкашымча, мен аябайымда айымдарды сыйлаган, мындай эмет турат экен да. Биз биринчи эле тамактанууга чыкканда биз айымдар болуп бир тарап болуп отуруп калдык да. Ошондо дагы келе калып, эме суусундугуңар барбы, эмне жеп атасыңар, жетип атабы, баардыгы жакшыбы деп аябай сурап кетип атты да. Анан кетип атканда дагы ким кайга кетет, кандай кетет деп сурап, мындай билбейм, мен үчүн аябай эле ушундай сезилди да. Бирок мен деле мурда эфирде көрүп жүргөндө Арген мырзаны ушундай жоош деп ойлогомун. Бирок сырттан андай эмес экен да. Сырттан аябай активдүү, айымдарды аябай сыйлаган, ойлогон ушундай мырза экен да. Мен аябай сыйлап калдым, чоң рахмат деп айтам. Тоого чыкканда дагы бизди аябай ушундай эме кылды. Биз кичине кечигирээк барып калдык, кечигип барып калдык. Ошондо дагы биз ала кетейин, эмне болду, кайердесиңер деп аябай мындай заботиться этти да, орусча айткандачы, үйгө чейин жеткирип ушундай болду да. Мен таң калып калдым да, бул Арген мырза эфирде мындай эмес эле го, көрсө жашоодо таптакыр башка мырза турбайбы депчи. Ошондуктан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айта кетсем, Арген мырзага келе турган талапкерлерге айтмакмын, Арген мырза эфирден тышкары таптакыр башка мырза. Биз эми түшүндүк мына. Жээкке бура турган көңүлдү сизге буруп койгон турбай мына. Ошол мына көбүрөөк сиз ыраазы болуп атасыз да жээкке арандачы. Мен айта кетейин, Айдана айымга албетте кошулам. Мен айтып аткан жактарым, бул Арген мырзаны жамандап жаткан жерим жок да. Албетте айымдарды сыйлайт, сыйлаган жагынан бар. Мен ошол жагына ыраазымын. Анан
Болгону мен бул нерселердин неге айтып атам, болгону кийинки талапкер келе турган болсо, Арген мырза бул нерселерди кайталабасын деген ойду айтып атам да. Анан баягы дагы бир жагы бул бир аз тарына берет да. Анан бир нерсени айтсаң баягы биз эми кыз кишибиз да, айтабыз, оюбузду айтабыз, эркек деген эч качан тарынбаш керек деп ойлойм да. Анан тарынат, ошол бойдон уже жок болуп кетет да. Анан WhatsApp-ка кирип чыгат, жок да, мен ошонун мындай SMS-ин күткөнүм. Анан ойлоп калдым да, эми ага баягы тарынып атат депчи. Мен да жазбайм да, эми эркек биринчи жазбаса мен жазган жокмун. Анан ошол бойдон жок болуп кеткенден кийин мен баягы видеону сурап анан жазган болчумун да. Дагы биз ошол чечим чыгардык, бул экөөбүз жолукканда ага чейин мен ойлогом да, баягы мен талапкер күтөм барганда депчи. Анан бул келип мага айтып калды, ушундай ушундай кылалы депчи. Анан албетте ошондой чечим чыгарып атам мен дагы деп айттым. Ошол эле экөөбүз келиштик, талапкер күтөбүз депчи. Арген мырза, сиздин дагы жыйынтыктоочу сөзүңүз болсун. Ооба, чындыгында биз дагы аз убакыттын ичинде жакшы көрдөп кыйнай албайбыз, бирок Бекмамбеттин дагы сөзү чындык дал келип, анткени экинчи сезондон бери өзү сизге кандай кыздар жагат, кандай аракет кыларыңызды да билбейсиз, чоюлуп эле жүрөсүңөр да. Келле, жыйынтыктоочу сөзүңөр. Жыйынтыктоочу сөзүбүз, биз экөөбүз келишип айткандай эле, ооба, дос болуп калабыз. Достук жагы чыктык, дос болуп калабыз. Ооба, Гүлназ айым, андыктан эми бул биз өзүбүз достук чайына деп баягы программанын сценарий боюнча биринчи достук чайына чыгып кетиш керек болчу, эгерде чындыгында сезим болсо андан ары уланышмак. Демек биз мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Сезим пайда болуп барып жок болуп кеткендей болуп ичим ачып атат да. Эгерде балким ошол эле Аргенге талапкер келеби, кыз жээкке талапкер келеби, ошол убакта чындыгында бири бирине кызганыч пайда болсо, ошондо бири бирин жакшы көрүп, бири бирин өкө сүйүү үчүн ошондо күрөшөт. Арген мырзага кичине убакыт жетпей калгандай болуп сезилип атат да. Убакыт жетпейт Аргенге негизи эле. Биз мындан ары уланталы. Арген дагы өзүнүн талапкерин күтөт, кыз жээк да өзүнүн талапкерин күтөт. Ушан талапкер болуп келиңдер, бул чакыралы. Эми Гүлназ айымдын да жүрөгүндө жагып атыптыр экөө мындай парочка болсо аябай жарашат экен деп. Ооба. Анан талапкерлер келгенде көрөбүз эми кимиси бири биринен кызганат экен. Азыр Бекмамбет мырза менен Айтурган айымга келе турган болсок. Эсиңиздерге сала кете турган болсок, урматтуу телекөрүүчүлөр жана катышуучулар, биздин өткөнкү чыгарылышта достук чайына узаткан жуптардын катарында Бекмамбет мырза менен Айтурган айым да бар болчу. Достук чайында кандай сезимдер козголду, жыйынтыгында кандай ойлор менен кайтышты, азыр сиздер менен биргеликте чогуу болобуз. Бекмамбет, Айтурган, куш келипсиздер. Рахмат. Биз дагы алгач керек видеодон баштай кетсек. Видеодонбу? Келиңиздер, көрүүчүлөр, видеодон баштайбыз. Жанып турган ыйманы жүзүнүн тамып турган өзгөчө үйүмдү жарык кылган жар издеймин. Айтканыңа башып угуп турган чын дили менен бир мени сүйүп турган энекемдин кашынан айтырбай билип турган биз жолуктук. Миллиондордун арасынан арнап сезим тазасынан башкачасын бардыгынан түгөйүм болчу жүрөккө толчу колуңду сунуп макул болчу. Салып самабаган жүрөктө иман тилинде шүгүр бар бир кудайдан жакшылык үмүтү бар чарчасаң баракелде. Бекмамбетти көрүп мындай чыныгы үйлөнө турган балдарга окшош экен да, өзүн алып жүрүшү, басышы, суктанып караганы, анан суктанып монтип кураны, анан Айтурганга кымбат тамак алып бергени, кымбат ресторандарга кирип гүл бериптир. Ооба, видео үчүн дагы жолу кол чапкыл, гүл бериптир. Сүйлөңүздөр. Мурунку эфирде чайга чыккандан кийин ошол күндөн эле башталган негизи, биз ошол күнү эле үйүнү узатып, ошол күнү эле жеттиңби, жакшы жат деп
қайыр ертең мен турдың бу қандай ұйықтадың деп ошол күнден баштап эле негизи Аргендин атасын айталабай жазып турсуз. Аргендин атасын айталабай. Анан ошол негизи көпчүлүгүнө белгилүү болгондой негизи жумушка байланыштуу азыркы учурда Ысык-Көл областынанмын, бирок ошого дагы карабастан убакыт бөлүп жетишип келип чогуу ошо достук чайына чыккан соң чайыбызды ичели, жолугушууларды кылып туралы деп ошого дагы карабастан келип жетишип отурган учурубуз. Анан негизи баары жакшы, достук чайыбыз, бири бирибизди жакындан билдик. Мен баалаган сапаттарды көрдүм. Кандай айым экен? Айтурган айым эле. Сиздер негизи айырмаңыздар, айтурган айым 4 жаш уулусуз, э? Ооба, 4 жаш уулу. Негизи баягы айтурганда көпчүлүк ойлошот экен, аябай жоош, оор басырыктуу кыз деп, бирок андай эмес экен, аябай көп сүйлөгөн негизи. Өтө көп сүйлөгөн эмес, орду менен сүйлөгөн айым экен да. Мен ошондой айымдарды баалайм, баягы орду менен сүйлөп жөн эле ашыкча сөз сүйлөгөн айымдардычы. Анан ошол сапаттарын бааладым, дагы башка болуп жаткан сапаттардын баары эле азырынча көңүлүңүзгө туура келип атат. Айтурган, сизчи, Бекмамбет сизге кичинекей болуп калган жокпу? Саламатсыздарбы баарыңыздарга? Жашка келсем, негизи баланын өз мүнөзүнөн да көп нерсе зависет да. Эгерде өзүнө ишенген, кыйынмын деген бала болсо, ал жашына карабайт. Жаш жактан жок. Мага эч кандай көйгөй жараткан жок. Мамилеси жакшы. Анан арада бар, мындай минус плюстарчы. Ошол жөнүндө кененирээк кеп кылсак болобу, сыр болбосо? Кандай жакшы сапаттары бар экен, анан кандай мындай кичине жакпай калган сапаттары бар экен? Биринчи, үчүнчү, биринчи бияктан кеткен, чайга кеткен күндөрүмдөн кийин мындай ойлонуп аттым, узакка кетпейт болуш керек, кийинки чайды токтотобуз депчи. Себеби дегенде бир аз мустактай, же хейт үчүн сүйлөшүп атабы, же чындап эле симпатиясы барбы. Анткени бунун эмесине чыкканда, талаптарында мага көп сүйлөгөн, 23 жашка чейин ушундай кыздар жакпайт, боёнгон кыздар жакпайт деген бар да. Ошону мен кийинчерээк көрүп калдым да. Анан ошондой мен мисалы үчүн өзүм көп мындай эки жуптан мен көбүрөөк сүйлөгөн тарап болсом дейм да. Мен бир нерсе эле айтып берип, мырза спокойный болуп угуп берсе жанында деп. Анан мен значит ошондо ошол жерден пауза кылып калдым да. Мен значит сүйлөшүм керекпи же кандай болуп калды деп мага суроо болуп калды да ушул жерден. Анан жолукканда дагы я стараюсь чтоб мындай көп сүйлөгөнгө дагы бир нерсе болуп калды деп. Же өзүм кандай болсом ошондой алып жүрүшүм керекпи ушундай ойлор болуп атат азыр мендечи. Ошол жөнүндө анан мен макияжды мисалы үчүн жакшы көрөм, боёном. Өзүм көңүлүм келгенде мындай жакканда боёнуп жүргүм келет. Дайыма болбосо дагы макияж жактырам. Бул жактырбайт экен. А ошолор мен үчүн асыр болуп турат да. Сиздин өзүңүзгө дагы айттыбы ошондой жактырбайм, ушул сапаттар мисалы макияж койгон жакпайт, көп сүйлөгөн жакпайт деп сиздин өзүңүзгө айттыбы же жана талаптардан улам? Талаптардан улам эле. Мага антип айткан жок. Эми сизди жашыңыздын уулуулугуна карабай, боёнгонуңузга карабай, көп сүйлөгөнүңүзгө карабай, чай ичүүгө чакырып атат да, демек жактыруу сезим бар да. Сиз ал нерсени ойлонбостон, өзүңүз кандай болсо көрүп, кандай болсоңуз көргөзсүңүз, а Бекмамбет мырза аракетин кылып атат да. Бул жакта эч кандай суроо деле жок да. Демек сиз сүйүнсөңүз болот, а демек Бекмамбет мага сезими бар экен, ошон үчүн өзүнүн талаптарын артка таштап, мен менен чогуу жүрөт деп. Бекмамбетке бара бара ушул нерсе мындай көйгөйгө айланып кетеби деген суроо болду да. Анткени мындай да, чындап келгенде эки түгөй бири бирин толуктап туруш керек. Анан мен өзүм ушундай психологический ойлонгондо эки түгөй бири бирин толукташ керек да. А мен если постоянно сүйлөп эле бир нерсе эле айтып берип монтип позитивный болуп ушинтип жүрсөм, анан буга ошол кызыксыз болуп калабы, может буга загадочная мындай скромная кыздар жагабы деп ойлойм да. Мен деле айта кетпедимби, негизи тиги талаптарында деле айта кеткем, өтө көп боюнгон, анан өтө көп сүйлөгөн деп. А негизи боюнгонго каршы эмесмин, анан көп сүйлөгөнгө деле каршы эмесмин, болгондо чеги менен да. Анан айтурган айымдын аз сүйлөгөнү улуу болсо билем, көп сүйлөгөн
Мен Бекмамбетке сұрап өрке дейінші. Бекмамбетке ұшы ұсық кезінде бері болбасам. Өткенде тоғыт шығып, барығыз шоғылып отырып қалып. Паркокпада тұрып, баяғы кешке үлген жерім барды. Адамдар батау десем, айтырған. Мен Санжарды отырғыз олдым ғой деді. Ошонда кешке үлгенде, анан ошонда нұлам ой кетті. Бекмамбет кейін жақшы олып кетсіңер. Үйбілуіні ұшу айтырған башқарса, қағара қандай қарайсың. Бардың мен қылам десе, сен ошоға баш иіп жүрезің. Мен өткенде ошонда сезілді да омаға. Айтырған мұнда бардың қылып, мен қылам дегендейші. Оба, мен мұрын құчығарысты әлі айта кетпедім. Мәлі азырынша бар, еркек басқарып деп, қиым ол өресің әсіледілі. Кейін үлінгіндейін айлыңар басқарып қалды. Ошо принцип. Ошо, мен айтпадым бұда. Ошо, өткенде басқарып қалды. Азыр, менікі сұрау емес. Мен өз мнением айтып қойын өкө жөніндеші. Мұндай қарағанды Бекмамбет қайдымгідей еле жақтырды да. Айтурғандычы, қайдымгідей бая жерден қарағанда эме болып өзінше эле. Мен қарап тийжимиш болып койсом, мынтип э қалық жөнтүр депчи. Бая жерден азыр деле бул жерден отурганда мен айтурганды мынтип көз менен карап койсом, Бекмамбет көзү менен бир көзүн жумуп, бир көзүн мынтип ар жакты карачы дегендей кылып атат да. Анан тоого чыкканда деле айтурган кишине башкарып коет окшойт кишине. Бая жерден тийни күйгүз, тий музыканы күйгүз. Вант деген депчи. Ошо кандай карайсыз? Шондо Бекмамбет сизди мындай коомчулук деле биз деле ойлоп калдык, өзүн мындай ой пикири жок, мнениясы жок эркек депчи. Жок, мисалы болгону баягы акылдашып, кеңешип, мисалы эми ал жерден жаш балада болуп бир музыка койсо, аны талашып отурууң келген жок. Мисалы да. Анан дагы башка нерсе, мисалы майда чүйдө көйгөй болсо, аны талашып отурбайм мисалы. Ойуна коюп коем. Анан чоң көйгөй бир олуттуу көйгөй болсо, же бир маселени чечүүчү көйгөй болсо, албетте анда мен да өз ой пикиримди айтып, анан биргеликте чечим чыгаруу эле келип атат ушул убакка чейин эле. Мисалы жолушуга чыкканда, чайга чыкканда же башка нерселер болгондо, анан азыр айтурган айымды айта кетмекмин. Негизи айтурган айым өзүңүз кандай болсоңуз ошондой алып жүрүңүз. Мен ар бир адамдын ошондой сапаттарын баалайм, сизди деле эми ойлойм. Ушундай эле алып жүрөсүз өзүңүздү деп жана албетте баалап, анан мен негизи жашоодо аябай шайыр жүрөм да, мындай анча мынча серьезный көрүнгөн менен аябай шайыр, мындай көп сүйлөгөн, мындай ушундай адаммын. Анан албетте мен дагы мисалы сен сүйлөгөндөн кийин сенин каршылаш адамың дагы сага баягы сүйлөп жооп берип, баягы көңүлдүү жүрсөңөр жакшы да. Анан ошондуктан айтурган айымга да кандай болсоңуз ошондой болуңуз, мен ар дайым баалап кетмекчимин. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Мен да өзүмдүн оюмду айтып коеюн. Бул жерден мен оюм бул жерден аргендики дагы бир аз аракет болуп эле токтотуп салып атат. Бекмамбет сердики дагы баарыбыз ойлогонбуз, парчика болуп кетет депчи. Анан бул жерден эфирдин өзүнүн правиласы боюнча кандай, азыр бир жолу чайга чыккандан эле дагы бир жума улантып көрсө болобу? Азыр булар да токтотуп канат атат да, мындайчачы. Бир жыл деле улантса болот. Бирок эми сразу токтотпой эле дагы байкап көрбөйсүздөрбү? Азыр чынын айтканда элдин баары эле күтүп атат да. Мындай силердин сүйүүнү, кандай сонун видео тарттыңар, жолуктуңар турабы. Анда бир жума, эки жумада байкап көрбөйсүздөрбү? Сразу эле чечим чыгарбайчы. Ислам мырза берди, токтотолу дейлик, биз азыр чечим чыгарабыз. Кудай сактасын деле. Ооба, андай жыйынтыгы сөз боло элек азырынча. Уксат бекен. Мен ойлоп атам, тиги тоого барганда да чын эле Бекмамбет аябай эме кылып аракет кылып жүрдү да, тиги айтургангачы. Анан айтурган чындыгында эле мына башкара турчу аял болчу да экен да. Балким ошо мен ойлоп атам, сиздин Бекмамбетке бир суроо да. Убакыт өтүшү менен турмуш кургандан кийин баары бир баш ийип калат экенбиз дейбиз да. Биз качан ата бабаларыбыз, апаларыбызга баш ийип жүрдү беле? Неге мындай ушундай эмеден эркектер мындай алыс болуп баратабызбы? Неге баш ийип калабыз? Жок, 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 Тилек мырза, анын мааниси деген эми баягы аялың менен кеңешесиң, аялың сенин кеңешчиң болот, өмүрлүк жарың болот. Анан болгону чечимди негизи эркек киши чыгарат, бирок аялынын сөзүн угуп, аялынын оюн кошулуп, анан биргеликте чечим чыгарып туруп, мисалы сөз аялда болсо, чечим эркекте болот да. Ошондой эле мааниде айткам негизи. Мен эмеде айтарым сага, мындай биз мындай мааниде, мен го лично айткан жокмун мындай маанидечи. Жана башкарып атат депчи. Мен ойлойм просто айтурган өлү акылдуу айым да, мындай айткандачы. Акылдуу кыз да өлүчү. Мен дагы ошо ушундай акылдуу кызды айтып аткам да. Акылдуу кыз болсо мен өзүм билбей калам, кантип башым ийип калам депчи. Башка нерсеге кетип калат, баш ийип, баш ийип эми баарыбыз турмуш кургандан кийин түшүнөбүз ал нерсени. Ким баш ийет, ким чечим чыгарат көрөбүз. Айтурганга суроо бергим келип атат да. Микрофонду берсеңиз, мен суроо берем, азыр жооп берсеңиз. Бекмамбет ойдогудай сизге көңүл бурдубу ушул аралыкта, эки жума аралыкта?
Канчалык деңгээлде болбосо? Ооба, ойдо. Көңүл бурду. Ачыгын айтыңыз, жаш баланда жүрөгүн оорутпайсыз. Бекмамбет, сизге жактуу мындай, ичиңизде сезим бар бушу менен чай ичин уланта турган? Сезим жок. Бирок мырзага катары мага мамилеси эле кармап турат да, мага болгон мамилеси. Аракети күчтүү мындай. Өзүмө суроо берип атам, уланталасыңбы, уланталбайсыңбы дегенчи. Анан бул суроого жооп бере албайм, сезим менде жок. Бекмамбет, сизге суроо. Сезими жок, айымдын сезимин ойгото алам деп ойлойсузбу? Же сырттан талапкериңизди күтүп, убактыңызды өткөрбөйсүзбү? Жок, бул жерде деген айтылып кетти да, биз азыр сүйүп, күйүшүп кеткен жокпуз. Биз болгону достук чайына чыктык. Анан айтып атпайбы, мырзалык сапаттарды көрүп атам, балып атам, болгону азырынча бир аз убакыт керек деп атат. Анан ошого жараша албетте ойготтура алабыз го. Мындан артык мен ойлойм эми баягы эркек кылчу кадамдардын баарын эле кылып келатам депчи. Анан мен негизи айтып турган айымга эле эмес, негизи эле жалпы айымдарга жакшы мамиле кылам. Үйүңүздөгүлөр эмне деди? Ата энеңиз эмне деди? Айтып турган сизден 4 жаш уулу экенин билеби? Ооба, билет. Үйлөгө дагы, үйлө менен да кеңешиш керек да. Көрүштү, баары эле көрдү. Анан аларга деле түшүндүрүп айттым, эми азыр бирде сүйүшүп кеткен жокпуз. Азыр биздики достук болуп атат. Эми убакыт көрсөтөт. Эгер сүйүшүп кетсек, же кокус мамилеси уланып кетсе, мен аны албетте чечим чыгарып, алар деле колдойт менин чечимимди. Мисалы ар ген, ошондой эле калык, мээримдер бул жактан убакытты созбой өздөрүнүн талапкерин күтүп атат да, сезим жок экенин билип турупчу. Анан сиздерде андай талапкер күтөйүн деген ой жокпу мисалы? Жок, мен анда баягы задний тепкен болуп калбайын, айтып турган айымга эле так жана даана сурай кетпеймби, достук чайыбызды дальше улантабызбы же улантпайбызбы, чечим бул жактан болсун анда. Болду анда. Сизде чечим. Айтурган айым. Уланта бериңиздер деп ойлойм, айтурган айым. Мен айта кетсем болобу? Мен айтурган айым экөөбүз биз сүйлөшүп калабыз да мындай жекече. Анан сурап калгам да, кандай мырзалар жагат депчи чындыгында. Эл эмне дейт десе, анда ал жашоо болбойт депчи, өзүңөр ойлонуп көргүлө депчи. Мен ойлойм, Бекмамбет мырза аябай татыктуу депчи. Эмнеге дегенде бунун мамилеси болгон камкордугу аябай күчтүү да. Мен аябай суктанып аттым бул жакта отуруп, мындай бир чайга чакырганда эле гүл берип, ушундай жактарга, кафелерге чакырып, мындай көпчүлүктө деле болгон жок да, жөн эле парктарда гуляйт этип ушинтип келгендер болбосо, мындай чыныгы эркектик сапатты көрсөтө алган жок да. Анан мен айтурган айымга ойлонуп көрсөңбү деп айтат элем да. Кыскача айтканда, өкөнүн жылдыздары келишет деп эле айтам негизичи. Өкөнүн мындай жөн эле чай ичүүдөн эмес, мындай көп нерсе чыгышы мүмкүн деп ойлоп атам. Мен анткени өкөнүн айтургандын сезимин угалчы, айтурган бир нерседен коркуп аткандай эле болуп атат. Бир нерсени катуу ойлонуп аткандай эле болуп атат. Эмне сизди артка тоскоолдук болуп атат чечим чыгарганга? Убакыттын өтүшү менен азыр менде эч кандай сезим жок. Бирок эгерде ошо өзү аракет кылам, жетем деген ниетте турат. Эгер ошол эле принцип менен болсо, анда мен деле шанс берем да. Мен ойлойм, сиздер уланта беришиңиздер керек, анткени сиз жаш көрүнөткөнсүз, а Бекмамбет мырза бир аз мындай улуу көрүнөт, анан айырма дагы билинбей калат да. Ошон үчүн аябай жакшы логика го, күчтүп эле алдап эле тиги болду эл дейби. Саламатсыздарбы? Мен да өзүмдүн оюмду айтып коеюн. Айтурган, Бекмамбет, экөөңөр аябай парчикасыңар. С виду дагы өзүңөрдүн бири бириңерге болгон мамилеңер дагы жакшы. Биз только силердин жакшы болуп кетишиңерди каалайбыз. Айтурган, сен дагы шанс берип дагы бир эки жумадай сүйлөшүп көргүлө, анан кийин чечим чыгарылышпай. Негизи сезим бир жолу жолукканда эле чыкпайт да, бир аз сүйлөшүп көрүңүздөр, анан балким сезимдер ачылып кетет деп ойлойм да. Жок, негизи көпчүлүгүңөр эле айтып келгенсиңер буга чейин, адам бир көргөндө билет го, мен адам же мен адам эмес деп. Кичине болсо дагы сезим ойгонот да. Анан ошол суроону азыр айтып турган айымга дагы бир жолу бергим келип атат. Кичине болсо да сезим барбы же болбосо жөн эле кур баягы убакыт өткөрө бербей, бул ушул жерден оюн так жана даана айтып кетсе. Бек мырза, негизи эркектен көп нерсе зависит этет. Сен өзүңдүн сүйүүңдү жакшылап катуураак билдирип көрбөйсүңбү? Азыр айым айта берет. Негизи айымды сен сүйүп кетсең, бул да сени сүйүп кетет да. Мен ошентип ойлойм да. Сен катуу аракеттиң болсо, бул макул эле болот деп ойлойм. Жок, мен негизи сезимдеримди башынан эле билдирип келатам да. Анан ошого дагы жараша кайра мындай жооп болуш керек. Анан баягы кыз тараптан дагы бир аз болсо да сезим болуш керек да, жөн эле кур мамиле боло бербейчи. 10% жок дегенде мындай. Эми силер көп болсо бир жума сүйлөштүңөр да, сен дагы бир аз
например, талапкер күтөмдө эле сен астында талапкер турат, дагы аракет кылып көр. Жок, мен ушул эле кылган аракетин, ушул эле мамилемди кылган мамилемди дагы уланат да, мен мындан аттым. Балким бул сени, балким айтылган сынап атат сен. Ушинтип эметип койсом отказ кылып депчи. Айтылганга суроо берип көрүңүзчү анда. Айтылган күндө деле мисалы мен азыр мындан артык мамиле кыла албайм. Мен азыр мисалы болгонум ушул дейсиз го, э? Болгонум ушул да. Анан мындан артык мамилени мен аялыма кылышым мүмкүнмүн же балким келечекте жубайыма кылышым мүмкүнмүн да. Мындан да чоң баягы жакшы же кыз жигит мамилесине өтсөңөр кылышыңар мүмкүн, э? Анан азыр биз болгону баягы ооба чайдабыз, анан таанышуудабыз. Айтурганга суроо бериңизчи анда. Ооба, айтурган суроо бериңизчи, чечели, э? Айтыңыз кичине болсо да сезимиңиз барбы деп айтып көрүңүзчү. Бир аз болсо. Жок, ошол өзүнүн суроосун алып алсын, жообун алып алсын өзүнүн. Да, айтурган айыма кайрыла кетейин. Айтурган айым сиздин мага болгон баягы Канат мырза айткандай 10% болсо да сезимиңиз болсо, мага болгон баягы ишеничиңиз болсо, мен менен баягы алдыдагы убакытты көрүп алсаңыз, сизге суроо анда ошону сиз менден ошол нерселерди көрө аласызбы деген суроо берейинчи. Уланта алабызбы да? Улантабыз анда да. Бесил көрө ала турган болсоңуз улантабыз да. Тез эле сезимди ойготуш оор да негизи. Мага ушу айта кеткендей эле сапаттары, кылган мамилеси баары жагат. Мындай не к чему придираться да. Бардыгы сонун болуп келатат. Анан ошол айткандай эле биздин характерибизди ал келиши, мен подаркасынан же болбосо не знаю там башка нерсесине көп деле маани бербей элем, жашай турган биз болгон үчүн, кийинки мамилени улантта турган биз болгон үчүн мен чыныгы экөөбүздүн характерибизди ал келе ошол эле вопрос болуп атат да. Анын убакыттын өтүшү менен деп ойлойм, биз азыр чайды улантып көрөлү. Мен ойлоп атам 10% эмес Бекмамбет, 10% эмес 40 или 50% да по-любомучу. Эмнеге дебейсиңби? Анткени айтурган айым сага көнүп калды, сенин машинаңа дагы көнүп калды. Айтурганды башка бир бул студияга жеткизгенин каалайсыңбы? Башка ар кайсыга алып баргандай элестет, өзүң элестетип көрсүн. Жок, калп бул жерде кеп машина сачын эле эмес, кеп сезимде болуп атат да. Анан ал материалдык жак, ал убактылуу эле нерсе, бүгүн бар эртең жок, ал машина деле ачык айтканда меники эмес. Болгону эле сезим болот бул жерде. Бекмамбет, Санжар жанатан бери микрофон кармап турат, айо Жоош мырзабыз болуп атат, келиңиз айтып коюңуз. Бул жактан 2 жума болду, 2 жума ичинде эми кыска аралыкта эрте чечим чыгарыштын эч кандай кереги жок деп ойлойм. Бекмамбет мырзада сезим бар, байкалып жатат, тоодон да байкалып жатты. Экөө бири бирине туура келет, анткени тоодон дагы ар дайым сүйлөгөндө экөө биз деп сүйлөйт, мен эмес же сен эмес, биз деп мындай кыз жигит жак же үй бүлө сыяктуу да ушундай сөздөр көп айтылды абдан. Анан бул эң башталышы гана, 2 жума болду, достук чайын дагы улантып көрүңүздөр. Эрте чечим чыгарыштын кереги жок. Бекмамбет мырзадан аябай жакшы аракеттер болуп жатат менин байкоом тарабынан. Сиз дагы ошол нерсеге азыр Бекмамбет мырзага мүмкүнчүлүк берип дагы улантып жакында дагы жакшы нерселерди Бекмамбет мырзадан көрөсүз деген үмүттөмүн. Рахмат. Демек сиздер чай ичкенге даярсыздар, улантканга дагы дагы. Ооба. Жок, айтты. Албетте даярбыз, болду. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Гүлназ айым өзүңүз көргөндөй чындыгында мен мамилени токтошуна деле макул болчумун, уланышына деле макул болчумун, бирок негедир баары бир сезимдер кой берген жок. Айтурган айым эми кишине баягы өзүн көтөрүп атабы же кыз кылыгы менен болуп атабы ушундай болуп атабы, бирок айтурган айым чечүүчү чечим келгенде да чай үчүн улантам деди. Демек жакшы жаңылык, бүгүн сиздерде жакшы жыйынтык бар. Биз азыркы убакта Бекмамбетке дагы, айтурганга дагы талапкер күтпөйбүз. Бир жакшы жаңылыктуу болушуңуз менен куттуктайм, Канат мырза. Ооба, эми бирок чындыгында Бекмамбет дароо деле үйлөнгөнгө даяр экенин мен көрүп турам көздөрүнөн, кылган иш аракетинен.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар, урматтуу Канат мырза, бүгүнкү эфир өзгөчө кызыктуу болуп атат. Мен үчүн дагы. Бирок Канат мырза, менде бир суроо пайда болуп атат да. Эфир башталгандан бери катышуучулардын арасында тоого барганда андай болду, тоого барганда мындай болду, тоодо моону байкадым деп, эмне болгон тоо мен түшүнбөй атам, телекөрүүчүлөр да түшүнбөй атышат. Булар бүгүнкү чыгарылышка чейин тоого барганга жетишиптир, команда менен бири бири менен жалпы таанышып. Ошол эле убакта тоого барып аргандай күтүүсүз жагдайлар да болуп турду. Аны биз чекесин угуп атабыз, бирок толугун катышуучулардан уккубуз келип атат. Эми баягы адамды сапарга чыкканда билдейт го, ошо ким сапарга чыкканда эми бири бирине балким сезимдер болгондор, ошондуктан катышуучулардын кимисине сөз бересиз элебиз. Тилек мырза, ушактын сап башында сиз турасыз беле? Негизи ооба, сап башында туруп калдым. Бул нерсени уюштуруп атканда биз болуп калдык да, Бекмамбет мен болуп ушундай тоого чыгып келели, бири бирибизди кененирээк таанышалы, бири бирибиздин сырыбызды билишели, себеп дегенде бул жерге отурганда дагы мындай жаңыдан келип атпайбыз бул жергечи. Жаңыдан келип атканда да бири бирибиздин мамилебизди билишип алып, мындай баягы баарлашсак да жакшы болот го деп ошол таризде чыгып келдик. Бул жерден баары чыккан деле жок, кээ бирөө чыккан жок, эки үчөө чыккан жок, калганыбыз баарыбыз бардык. Негизи башка жерге барып алыптырбыз, дөңдөрдү ашып, баягы орто жерден сууга түшүп кетип, чоң сууда тиги Нурлан Майкенин машинеси ортодо калып калып, бампири экиге чашырап кетип, аябай эле дагы деле жасабай жүрөт окшойсузбу? Ооба, бамперден башка темага өтөлү. Ошо жак, анан кийин биз Аларчага мен улантып кетейин. Сиз айтасыз мына кыз. Ошо жакта Аларчага өттүк, мощный мощный жер экен, ошол жерде бир аккан туп тунук суу бар экен деп коебуз. Эшик суук болуп турса дагы баягы жерде суу ушунча тунук экен, мынтип азырды да. Суук болсо суук болсун. Сизге да рахмат. Секирип туруп айда түштүң да ошо суу. Кызыктуу ага. Суудан өтөбүз. Мамиле адамдарга өтөбүз. Адамдарга өтөбүз. Кимнин мен кимнен кимдин мамилесин байкай алдыңыздар ошол убакта? Тоо аябай сонун болду. Жалпысынан айта кетсем, көпчүлүк бири бирин тааныйт да, жаңы башталып, жаңы таанышып келатабыз. Анан ошол тоодон көптөрүнүн мындай ичиндеги таланттары, өнөрлөрү чыкты сыртка. Аябай өздөрүн жакшы жактан көрсөтө алышты мырзаларыбыз, айымдарды аябай сыйлады. Анан кийин чындап келгенде эфирден караганда баардыгынын мүнөздөрү башкача экен. Калыктан баштасам, калык такыр сүйлөгөн жок эч кимибиз менен. Калык сүйлөй эле сүйлөй, эмне болду деп эчтеке сүйлөтө алган жокпуз. Мисалга алганда эфирден ачылып мындай жакшы позицияны алып жүрөт экен. Азыр кебиңизге аралжы, бизде атайын сиздердин тоодон келген, даярдалып келген видео бар экен, э? Ошону көрөбүз. Ошону көрүп анан улантпайлыбы, э? Ооба. Только для вас. Бактыгүлдүн жаңы жаздыргандар. Оо, давай, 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 давай. Кара, берчи. Оо, поприколимся. Я клипмейкер, если чё. А мен чё? Я кое-что сюда хранить его раз. Ну ладно. Эй, Усангар, Усангар, давай мындай кыласы. Бакуля, машина түшсөң. Кеттик. Мары
Гүлнәсте өкөсі тілі ала кетпейді күлір, ай. Мен айтайын дәді біле, біз бірі қалып қалып. Үнтымақ жағынан бір оң деген ба, мен қол шағып қойылшы. Қарай келді, азаматты. Екінші сезонда оғыларды шүнтіп шығар албай қойғым бізді, шүнтіп. Азаматыстар, бірек Айсул айым мен Динар айым аралашып кеткен айуай таңғалдырды ба тілі мені. Тоғы, мен өзім ойым айтып кетейін, айуай жақшы орып келдік. Бірінші бөлік жаққа кетіп қалып тұрыз, ошо. Анан қайыр алар жаққа бардық. Анан кейін айуай ынтымақта жүрдік. Бірерістің характерлерісі біліп, анкен жаңы дост ошо отқанайын. Анан ошондойдон сразу эле мени Динараға жабыштырышты. Динараға өкөзді сүйлөшө албайсыңар депчи. Анан өкөз сүйлөшүп көрөлү дедик. Мен бираз мамиле кылып көрдүм Динараға. Анан Динара макул деди. Жок, эме деп эме болду бул жерден. Ошол жөнүндө айта кетсек кызык иш болду да, просто бул макул деди, макул сүйлөшүп көрөлү деп туруп, анан кайра бир сааттан кийин тамаша болчу деп койду. Анан мен үмүт бираз үмүттөнүп алгам да. Үмүттөнүп алгам, анан кайра буга мамиле кылып баштадым. Мамиле кылып баштап, кайра бир сааттан кийин кайра тамаша деп койду. Ошентип ушундай болду да. Анан эң аягында дос бойдон калалы деп чечтик. Ошондой кызык иштер болду негизи. Мен ойлойм, Динара эче сразу макул болгон жок. Руслан байке сезимдерин мен байкап аттым. Динара эжен менен сүйлөшөм деп аракет кылды. Мындай просто экөө кичине отдельно сүйлөштү да. Анан эч кандай макул деген жок. Анан Руслан байке ошо Динара эже сүйлөшкөнүн көрүп, аябай өзүн жоготуп, эмне дешин билбей калып эле, короче, мындай аябай асманга учуп кетти да. Ооба, башында бул сүйлөшүп көрбөйсүңөр деп экөөбүздү эме кылып атты да элдерчи. Анан мен кичине подход кылып баштадым да Динарагачы. Эми бул деле жагабы сизге Динара айым? Негизи жакчы. Жактырып жүргөн окшойсуз э? Жок, негизи башында жакчы, анан өзүнүн характерин билип көрөйүн деп бир күн кечке сүйлөшүп мындай эметип көрдүк да, анан болбой калды го дейм. Жок, негизи Руслан байке көп нерсени байкай бербейт окшойт. Динара эже болсо ошо жерден суук болуп атканда мага бутун эме кичине жылуу кылып тийгизип турат, кичине эме турайынчы, үшөй туруп турайынчы деп. А Руслан байке ачкисин кийип алып, аябай курткасын кийип алып турат го мынтипчи. Руслан байкеге намек кылдым, Руслан байке кийиз коесуз, мынтип коесуз го мынтип, кичине көзү менен намек кылатынын түшүнбөйт. Анан кулагына шыбырашы керек болуп калды этегинде. Ошо жагын байкап койсо жакшы болот. Внимание деген жагынан жок экен да. Внимание карап. Жок, мен жакшы внимание кылдым. Курткамды бердим, жамгыр болгондочу. Анан кийин жанына туруп, анан ошондо жакшы аракет кылып аттым. Просто бул эң аягында тамаша деп коет, анан кайра сүйлөшүп көрөлү деп коет, ошону түшүнбөй калдым да, анан эң аягында кайра кой дедик. Бул жерде Руслан мырза сиздин чечкиндүүлүгүңүздү күттү го деп ойлойм Динара айым чи. Анткени Динара айым көңүлдүү баардай эле отурган, жакшы эле ооба деп аткан. Анан сиз өзүңүз чечкинсиз болуп айтып көрсөмбү же айтпай көрсөмбү деп кайра. Жок, мен ачык эле айтпадым, силерге деле айтпадым. Динара экөө сүйлөшүп көрөлү деп, анан Динаранын өзүнө деле айттым. Анан мен сүйлөшүп көрөбүз го деп ойлоп аткам да. Бир жумада, эки жумада сүйлөшүп көрөбүз го деп. Тоодон кийин деле мен встречага чыкарайын деп ойлогом өзүмчү. Анан бул болсо жок, тамашалап койдум деп койду да. Сиз ошол бар деп айтып аткан башындачы. Ошол учурда дагы айтчыңыз керек эле да, сиздики баягы кур сөз сыяктуу болуп калды да, сиздин аракетиңизди көрбөй калды Динара айымчы. Ошондуктан сиз болбой эле эртеси айтсаңыз болмок, мейли тамаша болсо дагы чындык айландыралы деп туруп эртеси чайга чыгып көрсөңүз болмок экен, эгер чын эле сезимдериңиз болсо. Андай микрофонду узатпайлыбы, өзүнөн да угуп көрбөйлүбү? Кандайсыздар, баарыңарга салам чоң. Руслан байке, бул жактан ашыкча кеткен жоксузбу? Экөө сүйлөшүп көрөлү дедик деп чечим чыгарып, башында биз группадан сүйлөшүп калдык, тамашалашып калдык. Анан Руслан байке мени карабайт го, Айсулу менен Динара деп ушундай сөз болуп кетти. Анан мен тамашалап, мен карайм деп койгом. Руслан байке ошол жактан анда сүйлөшүп көрөлү, сразу эле жаным, алтыным ошол сөздөр сүйлөп баштады. Жок, мен тамаша катарында эле сүйлөдүм. Аягына чейин укпайлыбы? Анан ал жакта тамаша болчу, мен тамашалап сүйлөп көрөйүн дегем. Булар тамашалап атса, мен тамашалабай койсом башкача болуп калат го деп, Руслан байке сразу ушундай сөздөрдү баштады, сүйлөшүп көрөлү деди. Анан андан кийин уже эртең менен тоого кетерде Руслан байке башкача сүйлөп калыптыр да. Мен кимди сүйсөм я деп, кечинде эле мени сүйүп аткан, эртең менен башка кызды издеп калыптыр да. Тоого барганда да мамиле кылып жүрдү, бирок Руслан байкеге мен эч кандай сүйлөшүп көрөлү деген жокмун, баары тамаша катары дегем. Руслан байке аракетти кылып көрдү. Негизи Руслан байке менин билишимче аябай жактырып аткан Майдинаныч, Динараны. Динараны жактырып аткан, анан Динаранын дагы негизи көңүлү бар болчу мен билгенден. Аябай экөө жакын болуп, мен сизди дагы жакшы көрүп калдым деп экөө аябай сүйлөшүп атып эле, анан
бул жактан эми Руслан Майкадан кайсак кетип калды да менин үчүнчө. Айсулу жага бирөөнө секирип кетти. Ошол жерден эле сразу тиги Динара тормоз берди да, ошол бойдон эле настроение түштү кыскасы. Жок, ал тамаша катарында болчу, эч кимге мен секирип кеткен жокмун бул жерден. Просто силер предлагать этпедиңерби, Динара менен сүйлөшүп көрбөйсүң депчи. Анан тамашалап тиги менин жаным деп коётту. Мен муну жаным деп коёттум да, тамашалап элечи. Анан ошонтуп аттык да, анан кийин мен буга серьёзно эле айттым. Элдин көзүнчө айттым да, Динара кандай десең, шанс берип көрбөйсүңбү, сүйлөшүп көрбөйлүбү десем, бул болсо жанаттан бери айтылган сөздүн баары бул тамаша болчу деп койду. Ушунтуп койду да. Сөзүңүз ал учурда мында болду да. Элдер кантип ойлойсуңар? Биз жарашабызбы? Жаным десем болобу? Же Динара деп кайрылайынбы деп атасыз да? Анын аракет кылган сиз ушинтип сурашыңыз керек беле? Жок, мен тамаша биринчи серьёзно эле сүйлөшөм деп ойлогом. Андан кийин анан бул кайра сиздин чечкисиздигиңизден эле болду да. Азыр да ким кандай байкады? Мында деген эч кандай Динара жерде сезим болгон эмес. Мындай тамаша катар эле биз мен жакшы билем Динара жени. Тамашаны жакшы мындай эми ал жакта баарыбыз эле тамашалашып сүйлөшүп жүрдүк окшойт, анан кийин сиз ошону чын кабыл алыпсыз да? Жок, бул жерде Руслан мырза мындай болуп калды да, биз көпчүлүгүбүз да баягы тамаша катары айтып беребиз, айтып беребиз, бир сезимиңизди билдириңиз, мындай туура келесиңер деп мындай карап көрсөң туура эле бири бирине жарашат. Бирок Руслан мырза өзүнүн чечкинсиздик кылып койдубу, бирок көпчүлүктүн сөзү менен ошо макул болуп гана айтылган сөз болуп калды. Мен айтканда кыскача айткандачы негизичи менин түшүнүгүм боюнча. Негизи если Руслан байке аракет кылса Динара же мындай макул болмок, негизичи просто башка варианттарды карай берет экен да Руслан байкечи. Кара үйдө да анан кийин еще Руслан байке ойлонгучакты уже Динара же күйөөгө тийип кетет. Жок, башка вариант карагандан мен эч кимде караган жокмун ал жерден, эч ким менен сүйлөшкөн жокмун. Болгону аракет кылып көрдүм бул жерденчи. Башында тамашалап жабыштырып атышкан, анан мен деле аракет кылып көрдүм. Ооба, түшүндүм. Анан болбой калды да. Мен толуктап койсом болобу? Мен байкашымча мындай болду да, биз ошо группада сүйлөшүп атканда тамашалашып калдык да, анан кийин бул Руслан мырза айтып калды да, мен кандай ойлойсуңар, я биз чыгып көрөлү, я деп эле бизден эле сурап атты да, анан кийин бул жерде биз чечпейбиз да, Руслан байке сиз өзүңүз чечиңиз, сиз чыгасызбы чыкпайсызбы, айым деген кылык болот, кылыктанат деп айтсак хорошо деп калды. Тоого барганда дагы ушинтип жүрдү дагы, анан биз айттык да, чындап эле чайга чыгып көрсөңөр кандай болот десек эле мындай сразу эле эмип кирди да, колун кармап эле жаным деп элечи, мындай биринчи жолу болгонго мындай айымга мындай жагымсыз деп ойлойм да, ошондой эле болуп калды. Анан тамаша түрүндө атат дейм аны. Ооба, тамаша катары болду, ошондой болсо деле сразу эле болгон жагымсыз да айымгачы. Тамаша экөө тең бири бирин жаным деген турбай ал. Жок, жаным деген сөздөр болду, бирок мынтип сразу эле кучактап колун кармагансы ушундай болду да, анан кийин уже биз кетебиз деп калганда мындай Руслан байке башкача болуп калды да, ошондой болбой калды э, кандай ойлойсуңар деп бизден сурап атат да, чечимди өзү чыгарыш керек деп биз башын баштап берип койдук. Ал ар жагын мырза өзү алып кетиш керек болчу да, Руслан мырза алып кете албай эле мындай биздин оюбузду эле карап калды да. Жок, могул жаным дегенин баары эле тамаша катары эле айтылган. Ооба, тамаша катары эле айтылган. Тамаша катары айтылган деп атпайбы? Руслан мырза, сиздин негизи Динара айымга сезимиңиз барбы? Ушул тамашаны баягы чынга айлантып? Жок, негизи башында сезим болгон эмес, просто аракет кылып көрөйүн дегем. Аракет кылып көрөйүн дегем, анан мен негизи аракет кылып баштадым. Аракет кылып баштасам эң аягында Динара болсо анын баары тамаша эмес беле деп койду, ошол бойдон мен деле анан. Жок, тамаша эмес беле деген турбайбы? Сиз деле тамашалап эле аракет кылып баштаган турбайсызбы анда? Жок, башында тамашадан башталган, анан кийин мен чын эле сезимимди билдирип аракет кылып көрөйүн дегем да. Аягына чейин чыккыңыз келбейби ошол сезим? Аягына чейин чыгам десем бул өзү токтоттук деп койду. Азыр мисалы дагы да улантып. Азыр болбойт себеби деген эми бул жерде анткени бул өзүн жообун берди да. Аракет кылбай эле кой, тамаша болчу депчи. Ооба, Руслан байке негизи башында тоого баратканда биринчи мен негизи Айсулу жеге мындай аракет кылып көрбөйсүз деп айткам сизге, билесизби? Деп баарыбыз бияктан ким Меккада бар болчу, мен үчү төртөөбүз бир машинада кетип баратканбыз, Айсулу жеге аракет кылсаңыз десек экөөбүз тең болуп калат экенбиз, ал менин тилимди укпай калат, мен эмне мама дейми деп калды. Жок, антип айткан эмесмин. Андан кийин анан кимге анда Динарага аракет кылыңыз дедик. Аракет кылып атты, жаным деп атты, антип деп атты, бирок мындай Динаранын көңүлү жоктой көрүнүп атты да. Тилек мырза, мен мама дейми деп антип айткан эмесмин, антип кошпоңуз бул жерден. Айсулуу айымда кошумча бар окшойт, э? Ооба, саламатсыздарбы? Кантип ортосуна түшүп калгандыгы жөнүндө. Ошо. Эми Руслан мырза, сиз үйлөнбөгөн, анан 25 жашка чейин деген болчуңуз э талабыңыз? Жок, турмуш көргөн деген. Турмуш көргөн, бир баласы бар деп айткам. Ошентип айткам. Ошентип айткам.
Желательно баласы. Мен апа болсом деле башкарбайм. Өзүмдөн кичүүгө тийсем деле тилин угам. Жок, мен эми башкарбайт деген айткан эмесмин. Болгону мен бир 3-4 жаш кичүүрөк, 3 жаш кичүүрөк болуш керек да. Эми мен тең болгон. Макул, сиздин талабыңыз мен тамашалап койдум Русланга. Тамбай эле коңуз. Эми бул жерде эми эл журттун эмеси моюнча эле чыгып кетти Руслан мырзанын сезимдеричи. Алга чейин өзүн оюн билбейм, бирок Динара айымдыкы сезими жок. Руслан мырзаныкы канчалык деңгээлде бар анын билбейм. Анан менин сезимим жок, болгону аракет кылып көрөйүн дегем. А так менде сезим жок Динара болгон. Руслан мырза, сезим жок, аракет кылган болбойт. Ошо эми мындай кылбай эле урматтуу көрчүлөр, эми көрчүлөрдө катышуучулар, келиңиздер, сезим жок экенин билдик, тамаша чындап эми ошол жерден да балким Динара айым дагы тамаша дегенде сүйүүгө айланып кетмек беле. Бирок азырынча бул нерсени жаппай туралы, балким убакыттын өтүшү менен дагы сезимдер ашып кетиши мүмкүн. Кошумчалык койлу. Кое туруңуз. Анан дагы ким менен ким кимменкимдин окуясы болду дагы. Ошону мен айтайын деп аткам да, Руслан мырза жөнүндө бүтүрүп коюпчу. Мен сезим, дагы бир сезим байкаганым Санжар мырзанын вниманиясы Гүлнур айымга болгон. Ошону айта кетейин дегем да. Эми биз бирдеке сезим ойгонуп кетти деп айта албайм, болгону билели деп атам да, чогуу чаран. Эмнеден улам? Эмнени байкап калдыңыз? Эмнеден улам байкап калдыңыз? Ошону биринчи жөндүрө кетесизби? Жок. Жакшы, суроо Айсылайымга болчу. Анда сиз микрофон сизге келип калды. Ушул сиздин тарапка айтылган, азыркы айтылган сөзгө кандай комментарий айтасыз, кандай пикириңиз бар? Бир аз болсо дагы. Бизде тоого абдан жакшы салып келдик. Анан Гүлнур менен кандай десем, чогу волейбол ойногонубузду көрүп калышты окшойт. Андан кийин бийлеп жатканда тоо суук болот эмеспи албетте. Тоо суук болот, анан биз аябай бийлеп жаттык. Гүлнур бийлебегендиктен бул үшүп калды да. Үшүп, аябай үшүгөнү билинип атты. Машинага отуруп кирип чыгып анын маанайы жок деле эмне болуп атат десем, үшүп атам деди. Анда мен үсүп атам дедим. А мен действительно аябай үсүп аткам. Мен анын үстүмдөгү толстовкамды чечип Гүлнурга кийгиздим. Могуну кийип ал депчи. Үшүбөй андан көрө. Давай буну кийип чылынып барып бизге аралаш деп кийип өзүн футболка чан кайра ошентип түзүн да. Ошол мындай болгону мырзалык бул эме болчу. Мырзалык эле милдетин аткарыптыр. Мен тараптачы. Демек Айсылайым бул жолкусун туура эмес чыкты сиздики. Жок, Канат мырза, мен айта кетейинчи. Ал жерде кыздардан именно Гүлнур эле үшүгөн жок, мен деле үшүп аткам да. Анан Гүлнурга ага чейин деле биз жолугуп турабыз да кээдечи, группадан жазышып ким эмне кылып атат, может жолукпайбы депчи. Ошондо Санжар мырза дагы анан Гүлнур айым дагы мындай чогуу болуп жолугуп калган болчук да. Анан ошондо дагы мындай счетту төлөп өзү мындай Гүлнурга жакшы подход кылат да. Эгер көңүлүңүз болсо сразу эле ачык эле айтпайсызбы Гүлнурга же балким дагы бир айымдарга, Анарага же Фатимага? Эгерде сезимиңиз болсо ачык эле айтпайсызбы Санжар мырза? Ушул жуп боюнча дагы кимде кандай эмелер байкадыңыздар? Мына жөн эле Санжар мырзанын мырзалыгы, мырзалык милетин аткарганы гана ушундай сезим жараттыбы же чын эле бир нерсе бардай болуп сезилдиби? Мен Санжарга суроо берейин дегем. Ал жөн эле тоодонго үшүп атыптыр деп бергенсиз да. Эфирге чейин киного барганыңызчы, киного чакырып. Гүлнур менен киного барыппы? Гүлнур көптөн бери кино көрө элек го да. Экөө жалгыз болуш керек, ооба, киного барышты. Эфирге чейин. Сонун. Гүлнур унчукпайт го, баары кылгылыктын баарын кылып коюп. Биз негизи общий бир барганбыз киногочу. Андан тышкарыда экөөңөр чогуу бардыңарбы? Толстовканы кийип алып киного барып алган кыз унчукпайт го. Же сүйлөйбү я? Сүйлөй кетсем. Негизи тоодо боюнча айтып кетсем, тоодо аябай жакшы эс алып келдик. Баары менен жакындан таанышып. Санжар байкеден болсо ошо мырзалык мындай сапатты. Киного барганыңыздар чынбы экөөңүздөрдүн? Ооба, чын. Эмне максат менен бардыңыздар? Негизи мындай достук эмеде эле барганбыз. Мындай андай деле. Ооба, эми мындай да ачык айтканда. Азаматсыз деп эле.
туура байкапсыз да э ачык айтканда эми бул жерде баягы биз жолуктук долбоорунун өзүнүн негизги максаты деле баягы жуптарды табыштырууда бул эч кандай кылмыш эмес эч кандай уят нерсе эмес ошол максатта чогулгандан кийин эгерде бири бириңиздерге мындай кичине болсо дагы баягы симпатия деп коет го көзүңүздөр түшүп калса көңүлүңүздөр түшүп калса мунун эч кандай уяты жок ачык эле айтып коркпой эле ачык айта бериңиздер санжар мырза санжар какабайбыз биздин киного барып келгенибиз үчүн албетте бул тоодон жакшы мамиледе болуп кеттик анткени бул дагы аты Гүлнур анан өзү дагы 2000 жылкы болот эмеспи менин да бир тууган карындашым аты Гүлнур 2000 жылкы ошонун айынан жакшы сүйлөшүп жакшы бүт ошонун айынан Гүлнур деген кыздар киного алып барасыз анан мындай дос катары мындай инстаграмдан сүйлөшүп калып анан жакшы кинолор чыгыптыр деп мындай сөздөн сөз чыгып кино тууралуу сөз болуп кетти барып келдик барып жакшы кино көрүп Гүлнар айым сизге суроо бейтааныш мырза менен киного барат белеңиз киного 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 ким менен барасыз негизи өзү мындай киного бул баягы свиданиянын башка түрү деп түшүнөм да кинонучу киного э ошол жөн эле мисалы сиз менен киного барбайм жок менин аялыма ошо аялым жубайым менен барам деп ошону айтам да туура эле негизи суроо туура эле бир кандайдыр бир кичине болсо дагы сезимиң болгондай ошол мырза менен же айым менен жалгыз калгың келсе ошого убакыт бөлгүң келсе анан ошондой убактыңды арнайсың да ооба киного ооба анан азыр эмнеден чочулуп атышат экөө мен мындай түшүнбөй элемин балким чын эле эч нерсе жок а балким кичине болсо дагы бир үмүт бар бирок ошону эмнегедир ачык айта албай атасыңар санжар э санжарга бербейли эмнеге биз санжарды сүйлөтпөй атабыз негизи мындай санжарды кандайдыр бир деңгээлде сиз кошумчалансаң санжар сүйлөсүн мен санжарга айтат элем Гүлнурдун сизге болгон кичине бир сезимдери ачылыптыр тоодон кийинчи эгер чайга чакырып көрсөңүз жакшы болмок деп ойлойм оюңузда болдубу элестетип көрдүңүз мындай элесиңизде жок дегенде кандай болмок ошондой болуп калса күтүүсүздөн болду бул суроолордун баардыгы азыр мен үчүн ушундай агенттер бар экенин билген эмесмин баарын байкап турган сиз бияка келип эмне жашырып жүрөйүн дедиңизби весь кыргызстан билет аны мына билип атат Гүлнур айым абдан татынакай бою узун жакшы мындай келбеттүү акылдуу токтоо мүнөздөгү жакшы кыз сүйлөшкөнүбүз жакшы киного деле эми жөн эле жүрү кеттик деле бош убакыт болуп калган үчүн эле барып келген жокпуз эми ооба чогу барып келели деп атайын убакыт бөлүп э атайын убакыт бөлүп эле Наргизаны деле алып барып келсеңер болмок экен киного ал деле баргысы келип аткан же мунун баарын кечиресиз эмне үчүн сурап атабыз такташыбыз керек анткени эфирдин жобосун билесиз эгерде бир аз болсо сезимиңиздер болсо анда биз мүмкүнчүлүк беришибиз керек болбосо биз талапкерлерди күтөбүз деп жарыялашыбыз керек да ошон үчүн бир жаңсыл жообу айтып койсоңуздар бир жаңсыл жообун айтып кетсек биз дос катары эле жакшы мамиледебиз абдан жакшы мамиле дос катары гана анткени менде бир аз болсо да эгер сезим бир аз ойгонсо мен аны сөзсүз түрдө аракет кылып өстүрүүгө аракет кылам ошол демек талапкериңизди күтөсүз ооба албетте Гүлнур айым жок күтпөйм десеңиз сиз жакшы болмок мен деле талапкер күтөм жок Гүлнур айым эмнегедир капалуу айтты бирок санжар мырза сиз келе турган талапкерлериңизге жакшы бир мындай даярданышыңыз керек да анан эртеңки күнү да Фатима менен да киного чыгып кетсеңиз аны да биз түшүнбөй калабыз эми табышып кетсеңиздер жакшы анан табышпай жөн эле киного чыга берсеңиздер кызганат келе турган талапкерлер дагы Гүлнурга негизи санжар менен биз бир машинада отуруп чогуу барып келдик да андан кийин санжардын кыялына караганда бунун талабына туура келбейт Гүлнур менин көз карашым боюнча санжар мындай более такая живая ушундай кыздарды жактырат экен активно болгон бири бирине мындай топ келе тургандай бир кызды издейт да анан менин түшүнгөнүм боюнча бунун сөзү боюнча Гүлнур дал келбейт достук деп эле ойлойм анан мен да айта кетейин ооба биз санжар байк экөөбүз дос катары аябай мындай жакшы сүйлөшөбүз
Мен деле ойлойм. Сизге деле кошулам ага. Рахмат. Биз дагы да улантабыз. Дагы ким менен ким? Мисалы Нурлан мырза аябай шаңдуу жүрөт го. Мен ойлойм, ушу Нурлан мырза жөн жүрбөсө керек депчи. Бизде группа бар да. Ошол жерден дагы негизи сезимдер ойгонуп атат окшойт. Көбүнө сезимдерин билдирип атат. Ошону ачык айта кетсе. Айдан ачыкты. Мен деле шук болуп калдым. Нурлан мырзага менин сезимим бар дегенде мен чын элеби деп 3-4 жолу сурасам дагы чын эле деп жооп берди да. Анан ошону билгим келип атат мен дагы. Чын эле сезимдер ачылып атабы болсо ачык айтып койчу. Мен дагы билип алайын. Ушул тууралуу кененирээк айтып кетейин. Бизде группадан сүйлөшөбүз да, ар ким ар кандай тамашалап сүйлөшүп калабыз. Анан балдар сурап калышты да өздөрүчү, кимди чакырайлы, анан ортодон эле ушинтип бири бирибизди табышалсакпы деп эле анан мындай чечкинсиздиктей болду да магачы, мындай чакыралуу деп эле суроо болуп калууда да. Анан бирок бирөөсү мындай чакырам деген болгон жок да. Анан мен ошол жерден эле просто тамашалап эле андай мырзалар силер чакырбасаңар мен чакырып коеюнчу, Нурлан байкени чайга чакырам мен деп айтып койгонмун да. Анан кийин ошол жерден анан баягы Динара эже менен Руслан байкенин эмеси башталып кетти да. Билбейм, может мындай эме болуп кетиштиби, анан ошол жерден башталып кетти ушул нерсенин баардыгычы. Анан ошол менен эле тамашалашып эле калдык. Мындай Нурлан байке мен сизди чакырам, мен сизди жакшы көрүп калдым деп элечи. Мен негизи эле жашоодо ушундай тамаша көз шаңдуу кызмын, мен баардыгы менен эле жакшы сүйлөшөм да. Баары менен эле тамашалаша бересиз. Просто ошо мен дагы эмне сурооз кабыл болуп атканм, анан 2-3 жолу сураганда чын эле мен сизди чакырам деген анан а деп койгом. Анан Тимур жана тоого барганда бул кечигип келди. Ошондо мен барбым, келсем десем барам байке деген бойдон. Негизи барбайм деп аткан да, чакырсам келип калды. Ошондо тамашаңыздын канча пайызында чындык бар? Жок, бунун баардыгы тамаша болчу чындыгында. Кандай айтсам, биз мен чын эле барбайм деп ойлоп аткан болчумун. Ал барбай турган жака чыгып калганбыз. Анан бул жерде Айсылу эже анан Аргендер чыгып калышты, ошолорго кошулуп эле барып калдым да. Анан тамашалап эле ал жакта жүрсөм Нурлан байке аябай шаңдуу, ошол жерде баарын эметип жүрүптүр. Анан барып эле мен дагы кандайсыңар деп эле Нурлан байке мен келдим, каякта жүрөбүз депчи, ушундай тамашалап калдым да. Негизи мен ушундай компанияда тамашалуу шаңдуу отурган. Жок, сезимим жок. Нурлан мырза, дагы ким менен тамашалаштыңыз? Нурлан байке. Негизи мен баары менен эле аябай жакшы болуп кеттим десем болот. Баардыгы сонун адамдар экен. Баардыгы менен бирдей эле общение болуп атам эже. Айдана экөөнүн чындап эле достук мамилеси көрүнүп турду. Экөө ойношуп мындай тамашалары дал келип атты. Тамаша катар деп ойлойм. Бирок менин оюмча сизге көбүрөөк мээрим айым жакты окшойт. Себеби дегенде улам эле көзүнө мээримдин кылганы көрүнүп атты да. Мээрим молодец экен, мээрим мындай экен, ушу мээрим тың экен деп мен оозунан жалаң эле мээримге мактоолорду гана угуп аттым да. А биз болсо мен мисалы үчүн видео тартпай мен убар болуп жүрдүм. Мээрим дасторконго көбүрөөк көз салды да. Анан кийин Нурлан мырзага ушундай мындай домашний кыздар жагат окшойт. Мээрим дал келеби, балким ойлонуп калдыбы, оюн болсо дагы ошо мээримди ала калып атты, жана молекуладын оюну кучактайды болсо барып кучактай калып атты. Ушундай учурлар болду да. Мен дагы кошумча алып кетсем, сезим жок, просто эми ал оюн болчу, анан баары эле ойноттук го дейм. Негизи оюнда жаккан адамга чыркашат да сразучу. Ошол эми балким өзүнөн угуп көрбөйлү, а балким кошумча ала кетсем болобу? Болот. Мен ойлойм, баягы тамашалашып сүйлөшүп калабыз да, анан кийин Динара эжеге деле сезим барбы депчи. Динара чайга чакырса чыгам дейт мага жана. Нурлан мырза, сиз кыздарга сезимдерди сырдымбарын ачып турбайсыңар. Негизи тамашалап эле сүйлөп койгом анан. Ай, мээримге келсек, эми негизи мээримди көптөн бери байкайм. Бияктан дагы баягы тамактар келип калса столдун үстүн жыйнап коюп, өткөндө мына Тилек экөөбүздүн сменибиз экен, ошо суупу алып келип анан столдорду жыйнайлы деп атсак, жок, жөндөбөйсүң Нурлан байке деп столдорду жыйнап, өзү мусурларды төгүп ошондо ыраазы болуп калгам. Анан могу тоого чыкканда дагы карап отурсам, шашылык сайып жүрөт, эт сайып жүрөт, анан дасторкондор даярдап жүрөт. Карасам ушул эле мээрим да. Анан ошо мээримди сыйлап, баягы от души сыйлагам, ошо негизи кызмат кылып атат деп эле атак. Мен мээрим менен чайга чыкканга кандай карайсыз негизи? Ким менен? Мээрим менен чайга чыккыңыз келеби? Мээрим экөөбүз ага карындаш болуп аябай жакшы сүйлөшөбүз. Чындап айтканда мээрим да өзүнүн ойлорун айтып турат мага чыгыпчы. Мен дагы өзүмдүн советтеримди берип турам. Негизи
ортодо негизи сүйүү жок, анан бара-бара көрөрүбүз. Мен айтып кетсем болобу? Нурлан байкен болгон как байке катары көрөм, эч кандай сезим жок. Оо, байке эле болот да сизге. Сезим жок, эч кандай билбейм, мен эч нерсени байкаган жокмун. Анан тоодо негизи баарыбыз эле, мен негизи оюндан чыгып калаттым да, көп мындай шаңыш өкөткө жок экен. Оюн ойногондо да сразу эле жеңилип калдым. Анан ошол жерден просто Нурлан байке бир аз поддержка берип койду, мындай мээрим ойной берсинчи депчи. Может, ошону туура эмес түшүнүп алды го деп. Негизи Нурлан мырза сүйгөндө көзүнө бир эле кыз көрүнүп калат да. Эми ошончо барып кадим сизге мээрим эле көрүнөрүптүр да көзүңүзгөчү. Жок, ошо мээримдин көп жерлерин, жакшы жерлерин байкап, ошо поддержка кылып кой оюнда, ушу карындашым деп оюндан дагы улам улам эле чыгып калат. Анан эми мээрим кыз болочу, кайра кайра чыгып калып атат. Мээримдин кылган башка мырзалар байкабай эле да. Ошондой ойлотсаңар керек. Жок, мен да ошону толуктап кетейин да. Биз сиз айтып атпайсызбы, бул жерден мээрим үшүнтүп мусорлор чогултту, анан кийин цехтан үшүнтүп баардык жер жыйнап жүр депчи. Мындай негизинде биз деле жыйнап аттык бул жердичи. Биз деле кылдык да ошол нерсеничи. Биз тоого барганда биз кечигип калдык, бирок биз деле ошо тегерек чекени жыйнап жүрдүк. Бирок чын айтканда мээрим эле көрүнүп калды, ошону айтсаңыз. Негизи баарыңарды эле бирдей көрөм го, билесиңер мындай. Тамашалашып, күлүп, кандайсың Айдайка, Айсылыжа кандай, Синарка деп баарыңар менен эле ошондой сүйлөшөм, билбейм эми силерге кандай көрүнүп атат. Мен чисто эле карындашым катары көрөм, ачык айтканда. Карындаш менен байкенин талкуусу дагы өкө тең ачык айтканга аракет кылды. Эми балким убакыттын өтүшү менен сезимдер ачылышы мүмкүн э, мисалы. Ошол эле сыяктуу Санжар менен Гүлнур окшоп эч кимге айтпайбыз, билинбейбиз деп кино көргөн сыяктуу да секреттер чыгып кетиши мүмкүн ортого. Негизи биз Гүлназ айым бул жолкусундагы биздин катышуучулар ынтымактуу болуу, бири бири менен мындай жакшы таанышып, ошол эле убакта тамаша катарында сезимдерин билдиришип, негизи эми мен айтат элем, баарыбыз эле 30га чейин жакындап калдык, 30дан өтүп калдык. Эмки жолкусун тоого чыксаңыздар, балким тамаша эмес, чындап сезимдерди билдиргенге аракет кылабыз э. Учурда багы заман өнүккөн учуру дегендей, ар кандай жасалгалар, ар кандай кооздуктар трендке айланып аткан учуру, анын катарында мынакей биздин аркабызда тургандай Канат мырза жашыл түс, дубал. Ооба, жашыл дубал. Бул өзгөчө мындай сүйүүгө, гармонияга алып келет экен. Сиздерде тоого чыккандан мына адамдар мындай жашылды көрүп, мисалы Кыргызстандын жашылданыр көрүп, мисалы Кыргызстанга көптөгөн чет өлкөлүк туристтер келип, Швейцария бери жакта калат экен деп эс алат да. Эгерде сиздер үйүңүздөрдү же болбосо кеңсеңиздерди дал ушундай жашылдандырыңыздар келип аткан болсо, анда фитостенага кайрылсаңыздар болот. Канат мырза, билесизби, кыргыздардын айымдарынын аттарында көпчүлүгүндө башында гүл деген сөз кошулат да. Мисалы менин атымдагы Гүлназ деп, ошо гүлдөй назик кыз болсун деген ниет менен коюшуптур эле да атымды. Байкап жүрөсүзбү? Мен азыр сиз айтсаңыз чындап ойлонуп атпаймынбы? Чындыгында ар бир айымдын атында гүл деген бар экен, бирок кыз Жээкте, Наргизада, Мээримде жок экен деп эле. Же көпчүлүк учурда кездешет же башында же аягында чы? Ооба. Анткени айымдарды көбүнчө гүлгө теңеп коебуз да. Ооба. Анан бүгүн да өзүнүн баягы катышуучу мырзабыз Эсенбек мырза бүгүн студияга курголу келбестен өзгөчө айымдарга белеги бар экен. Айта кетейин, баарыңыздарга көңүлдүү күн. Мен бүгүн жөнүн куру келбестен ушул кыздардын көңүлүн көтөрүп коеюн. Канча эфирден бери чогуу отурабыз, бирге отурабыз, көңүлүн көтөрүп ушул гүлдөй жайнап жүрсүн дейм. Бул жашоо сүйүүдөн, адам сүйүүдөн таралган жашоону сүйүп, бири бирибизди сүйүп жашайлы, ушул кыздарга гүл таратып койсун. Биз жолуктук миллиондордун арасынан арнап сезим тазасынан башкачасын бардыгынан түгайым болчу жүрөк толчу колуңду сунуп макул болчу. Болгону гүл, бир эле гүл, бирок адамдын көңүлүн ушунчалык көтөрөт. Ушунчалык. Эсенбек мырзаны биринчи үйлөндүргүбүз келип кеттиби? Ооба. Жар жар айтыңыз. Биз жолуктук долбоору НТС телеканалы менен биргеликте өзүбүздүн жумушубузду чындап реалдуу кылып, ушул катышуучулардын бактысын тапканга чоң себепкер болуп келебиз. Бүгүн дагы ортодо аралык өтүп, балким катышуучулар азыркы убакта тамаша деп айтып атабы, балким ушунун баары чындыкка да айланып кетиши мүмкүн. Той эле болуп турса экен деп биз жумушубузду улантып жаткан чагыбыз. Бир шайды сиз көрүп турайын.
Ава, өзіңіздер байқағандай бүгінгі эфирде бізден чай достық чайға шыққандардың арасынан бір ғана жұп, андан ары қарата өзінің достық чайын ұлантамыз деген шешімге келісті. Алар болса, Бекмамбетке біреуіне чайды беріп қойсам. Жана, айтырған айым келіңіздер. Чайыңыздар дамды болсын. Чайдан ішіп достық чайын ұлантыңыздар. Бүгін сіздер жиынтыққа келгеніңіздер үшін жоқ дегенде бізде бір екі қатысушы достық чайын ұлантады. Қол шап қойылды. Ал еми андан сыртқарқы біздің студияда отырған бардық мырзалар жана айымдар өздерінің талапкерлерін сіздердің араңыздардан күтіп қалмақшы. Құдай бұйырса. Құдай бұйырса, сіз бақытыңызды тапқаннан ешқашан қорықпаңыз, анткені бұл сіздің жашыңыз, сіз ғана шешуіңіз керек. Сондықтан талапкер болып келем дегендерге біздің есігіміз әрдайым ашық, алдыда тұрған номерлерге байланысып, бәлкім біздің айым қатысушы жа мырзаның жүрегінен орын алып, тұрмысқа шығып же үйленіп кетсеңіздер деген жақсы ниетте біз талапкерлерімізді күтеміз. Гүлназ айым, сіз дағы шындығында, қоғамшылықта Гүлназ шыны қызын алып барғаны бізге жағуат арып деген жақсы ой пікірлер көп та, бірок сіз ұшыл жаққа келгеннен бері сізді қандай сезімдер ойғонды мұндай? Сүйі сезімдер ойғонды мұндай? Көріп, мысалы, жаңа әлі бор орып көтті ғой, мысалы, әргенмен қыз жоқ көкі қалсыншы деп, өзіңіз кішіне мұндай айтыңызшы, сіз менен сөйлесейін. Шынында бағы реалити, долбор дегенчелік деңгейде бар екен, жаңа экраннан көргенде шынында әлі екеуі аябай басқаша бағы. Балаң үйлене тұрғандай болып, сезім болып кетіп кетіп, жеуіса бір туғаныңдай болып, жынан чынеле жақшы сезім пайдалған оқшы ойды деп, қуанып кеттім білен, қайра тоқтат тұрауыз десе, біраз ішім ашып, қызылдап, көндіргін келіп, че, екен үші. Ұшынай сезімдер ол кетті, аны сыңарындай, чынындалі, реалити долбор, атын-азаты жарашқан. Мұндан сұртқарыдағы қынат мұрза. Алпар чолуынан кейін сұрттандағы ба, тойлорға барып қасам, жақшылықтарға барып қасамдағы келіп айтқандар болады шаттанға ұстысы. Жақындалы Астанаға барып келдім, алжақтандағы чоң жоғын топ көріткен, алжақтандағы байқап тұрғандар бар кен, бардық дүниенің төрт бұрышынан көрген ұтқандар бар кен. Андан сұртқары осы. Біздің ошол, сіз айтып отырмайсыз ба, көрөткен деп, ошол эле біздің көрүүчүлөрүбүз бир күнү сизди урушушу мүмкүн. Анткени мына аргенге окшоп, кыз жеке окшоп эки жолго түшүп кетип атат да, экөөнү эмнеге жараштырып калган жоксуңар, экөөнү эмнеге ажыраштырып ийдиңер деп, ошондуктан сизде дагы, бизде дагы жалпы чоң жоопкерчилик бар деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүлөр, ар жума сайын, ар бейшемби сайын 20:30-да НТС телеканалында, Канат Шоу мен YouTube каналында, НТС YouTube каналында биз жолуктук долбоорун калтырбай көрүңүздөрчү. Анткені қызықтың бары, сезімден, эмоцияның бардығы ұшыл жерде, ал еме ұшыл әлі ұшырда жалпы теле көрушілерге бізде дүниенің төрт бұрышынан көріпатқандарға разычылық білдіргіңіз келіп тұрады. Анткені сіздердің әрбір сөзіңіздер, әрбір қолдауыңыздар біздің қатысушыларға дем күш беріп тұрмақшы. Анықтан бізден алыстабай, бізменен бірге болыңыздар. Сақ саламатта қалыңыздар. Ертең бейшенбі күні 20:30-да көрісеміз. Ертең қандай жаңалықтар болады, қайсы қатысушыларға талапкер келеді екенін шоу байқайлы, шоу көрелі. Жақсы тұрыңыздар. Біз жолықтық миллиондардың арасынан, арнап сезім тазасынан, басқа жасын.